인류를 다스리시는 거룩하신 하나님께 우리 함께 기도합니다. Биздин асмандагы ыйык ата бизди жаратып, бул дүйнө жүзүн башкарган Кудай баардыгыбыз сага ыраазычылык билдиребиз. 하나님 말씀 앞에 저희들이 겸손히 기도합니다. Бул саатта сенин сөзүң астында баардыгыбыз жоош момун болуп, сага кайрылып сыйынабыз. 말씀을 통해 우리가 하나님 앞에 죄가 무수히 많다는 것을 알게 되었습니다. Биз сенин ыйык сөзүңдү окуп үйрөнүп, биз баардыгыбыз күнөөкөр жана күнөөгө баткан адам экенибизди түшүндүк. 지옥에 갈 수밖에 없는 저희를 불쌍히 여겨주시고 Тозокко бара жаткан бизди Кудай өзүң ырайымың менен сактап кал. 하나님의 은혜의 복음의 말씀으로 구원해 주시기를 함께 기도합니다. Өзүңдүн ырайымдуу сөзүң менен баардыгыбызга куткарууну алып беришиңди суранабыз. 오직 성령님께서 함께 도와주시옵소서. Бир гана ыйык рухтун жетеги менен бизге жардам берип, биз менен чогуу бол. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Ыйсанын аты менен сыйынабыз. 아멘. 저희도 성경 사도행전 11장 찾아보시겠습니다. Баардыгыбыз чогуу Библияны ачабыз. Жаңы келишим Элчилердин иштери 11-бөлүм. 사도행전 11장 14절입니다. Элчилердин иштери 11-бөлүм 14-аят. 제가 읽겠습니다. 11-бөлүм 14-аятты мен силерге окуп берейин. 그가 너와 내 온 집의 구원을 얻을 말씀을 내게 이르리라 함을 보았다 하거늘 Ал сага өзүңдү да, үйүңдөгүлөрдү да куткара турган сөздөрдү айтып берет деп айтканын айтып берди. 이 말씀은 이방인 고넬료가 베드로 사도를 청했을 때 하나님께서 해주신 말씀 중에 이제 한 구절을 인용해서 한 말입니다. Бул жерде 11-бөлүмдө жазылгандай, бутпарастардын ичинен бирөө Корнилий деген киши элчи Петерди чакырып, Кудайдын сөзүн куткарууга байланышкан сөздү бизге айтып берди. 하나님께서 고넬료에게 베드로를 청하면 베드로가 와서 구원을 얻을 말씀을 전해준다고 되어 있습니다. Анткени болсо качан Петр болсо биздин үйгө келгенде куткара ала турган сөздү айтып беришиңди каалайбыз. 오늘 저희들이 함께하는 말씀도 이와 같습니다. Бүгүнкү биздин өтө турган темабыз жана эң маанилүү сөз ушул сөз менен, аят менен байланыштып айтсак болот. 우리 이번 세미나를 통해서 우리가 성경을 통해서 확인한 것들이 있습니다. Биз бул семинар аркылуу текшерген күбөлөр жана далилдер бар. 첫 번째는 성경이 사실이다. Биринчи далил, биринчи күбө бул Библия чындык экенине баардыгыбыз ишене алдык. 성경이 하나도 틀린 것이 없다라는 것을 여러 가지 증거들을 통해서 살펴보았습니다. Ар кайсы тараптан жасалган далилдердин негизинде Библияда жазылган нерсенин баардыгы чындык, бир дагы жалган жок экендигин текшере алдык. 이 성경이 사실인 동시에 이 만물을 창조하신 분은 하나님이시다. Библия бир гана чындык эле болбостон, дүйнө жүзүн жараткан жаратуучу Кудай Теңир, ал тирүү Кудай экендигин дагы биз биле алдык. 또한 인류의 시작부터 끝까지 모든 역사를 창조주 하나님께서 다스리고 계시다는 Жана 것입니다. ошондой эле адам баласынын тарыхын Кудай өзү башынан баштап аягына чейин башкарып келе тургандыгын карап кеттик. 그 창조주 하나님께서는 또 만유를 심판하시는 자이시고 Жаратуучу жана ошондой эле бул дүйнө жүзүн башкарган башкаруучу Кудай, ал дүйнөнүн акырында баардык адамдарды күнөө үчүн соттой турган соттоочу Кудай экендигин дагы биз биле алдык. 누구든지 하나님을 꼭 한 번은 보여야 된다는 것입니다. Кайсы адам болбосун, кандай адам болбосун, ал сөзсүз түрдө өлүмдөн кийин Кудайдын астына келет дагы соттолот. 하나님을 만났을 때 어떻게 인생을 살았는지 하나님께서 Кудайдын 심판하시는데 астына келгенде болсо, ал бул жашоодо кандай жашоо менен жашап өттү, ошол жөнүндөгү сот болот. 하나님께서는 그 인생 중에 조그만한 죄 하나라도 있으면
그 벌을 주신다는 것입니다. адам баласынын жашоосунда бул дүйнө жүзүндө кичинекей бир чаңга окшогон гана күнөө боло турган болсо, ал күнөө үчүн соттоло тургандыгын бизге өзүнүн сөзү аркылуу айтып берди. 우리는 죄를 짓고도요, 사실은 다 잊어버렸어요. Биз мисалы үчүн болсо күнөө кетиребиз дагы, анан кийин ошо кетирген күнөөбүздү унутуп коебуз. 근데 하나님께서는 그것을 차곡차곡 정확하게 기록해 두시고 Бирок бир гана Кудай кетирген күнөөнүн баардыгын жазып, андан кийин баардыгын чогултуп койду. 예, 그리고 심판할 때 그것을 따주시고 그의 벌을 주신다고 되어 Кудайдын 있습니다. астында сотко келген адамдарга ар бир кетирген күнөөсүн жазылган боюнча баардыгын көрсөтөт дагы, анан жасаган иштерине жараша соттойт. 그 벌을 받는 곳이 지옥이고 Ошол күнөө кетирген үчүн, жазаланыш үчүн ал адам тозокко барат. 예, 그 죄를 갚은 적이 없는 사람들은 지옥에 떨어지게끔 되어 Кимдегин бул 있습니다. дүйнө жүзүндө жашап күнөө кетирген болсо, бирок күнөө үчүн эч кандай кун төлөбөгөн болсо, анда ал адам жазаланыш үчүн түбөлүктүү тозокко барып түшүшү керек. 예, 그것이 성경에서 우리에게 나타내 주시는 것인데요. Ошол жөнүндө эң маанилүү чындык жөнүндө Библия бизге айтып берет. 그래서 사람들은요, 어떻게든지 한번 잘 해보려고 노력을 합니다. Ошондуктан баардык адамдар болсо, кандай нерсе болбосун, кандайдыр бир кыймыл аракет иштердин негизинде күнөөлөрүбүздү жок кылалы деп аракеттерди жумшашат. 예, 그래서 나름대로 종교를 찾고 Өздөрүнүн аракетин баардыгын жумшап, диний жашоо менен жашашат. 그 종교에서 알려주는 율법을 지켜보려고 Же 합니다. болбосо кайсы динге ишенсе, ошол дин мындайча мыйзамдарды аткарышы керек десе, ошол мыйзамды аткарганга аракет кылат. 예수님께 그런 문제들 때문에 물어보는 사람이 있었습니다. Ыйсанын убагында дагы ошол мыйзам жөнүндө сураган бир адам бар болчу. 예, 그러면 누가 구원을 얻을 수 있습니까? Эгерде мыйзамдын негизинде бир дагы адам куткарууга ээ болбосо, анда кандайча биз куткарууга ээ боло алабыз деген суроо берилген болчу. 예, 예수님이 말씀하셨죠. Ыйса эмне деп жооп берди? 사람으로는 할 수 없다. Адамдын колунан эч нерсе келбейт. 예, 사람으로는 할 수 없는 것입니다. Адамдын колунан келбеген нерсе. 그러나 하나님은 다 하실 수 있어요. Бирок бир гана кудуреттүү Кудай, күчү кудуреттүү болгон Кудай бир гана анын колунан келе турган нерсе. 예, 그래서 하나님께서 해 주시는 것을 이제 받아야만 구원을 얻을 수 있다는 것입니다. Качан гана Кудайдын аткарган ишин биз ошону кабыл алганда, ошого ишенгенде гана Кудайдын куткаруусу бизге жетет. 마태복음 22장 29절에요. Матай китеби 22 бөлүм 29 аят. 그래서 사람들이 성경도 하나님도 오해했다고 되어 있습니다. Ыйса аларга мындай деп жооп берди: силер ыйык жазууну жана Кудайдын күчүн билбегендиктен жаңылып жатасыңар. 왜 오해했을까요? Эмне үчүн адамдардын баардыгы жаңылып жашашат? 하나님의 뜻 그리고 하나님이 원하시는 것에 대해서 알지 못해서 Анткени 그랬습니다. Кудайды билбегендиктен, Кудайдын сөзүн билбегендиктен, Кудайдын эркин билбегендиктен, тааныбагандыктан. 성경에 많은 율법들이 나옵니다. Библияда дагы мыйзамдын ар кандай түрү жазылат. 그 율법이요. 왜 주셨는지 이제 크게 보면 오해를 했어요. Ошо берилген мыйзам кандай максат менен берилгенин адамдар түшүнбөгөндүктөн адашышат дагы, жаңылышат. 교회를 다니신 분들도 경험해 보셨을 겁니다. Кимде ким көп жылдар бою жыйынга барган болсо, ал адамдын башынан өткөн нерсе болушу керек. 죄를 지면 기도하면 된다. Эгерде бир адам күнөө кетире турган болсо, ошо күнөөң жок болушу үчүн сен сыйынышың керек деген мыйзам бар. 주일 잘 참석하고 Же болбосо күнөөлөрүң кечирилиши үчүн сен бир дагы дем алыш күндү же болбосо сөздү калтырбай аягына чейин угушуң керек деген мыйзам. 봉사도 하고 착한 일도 하고 Же 주일 болбосо 참석하고 жакшылыктарды көп жасаш керек. Же болбосо Кудайга жакшы кызмат кылыш керек. 헌금하고 Ондуктарды алып келиш керек. 여러 가지 방법들에 대해서 얘기를 합니다. Ар кандай жолдор менен адамдар өздөрүнүн күнөөсүн кечиргенге аракет кылышат. 그것은 사람들이 자기가 할 수 있을 거라 생각해서 하는 것들이죠, 사실은. Бирок чынында бунун баардыгы адамдын ою гана.
адам өзүнүн оюнда эгер бир нерсе жакшылык нерсе кыла турган болсом, анда менин күнөөлөрүм кечирилет деген ой менен жашагандыктан. 예, 그것이 오해입니다, 사실은. Чынында ошол адамдардын баардыгы чындыкты билбегендиктен адашкан адамдар же болбосо жаңылып жүргөн адамдар. 그러면 성경은 무엇이라 하냐? Андай болсо Библия бизге эмнени үйрөтөт? 예, 성경은요 다르게 합니다. 다르게 말씀하고 Библия 있어요, болсо 분명히. бизге башкача үйрөтөт. 예, 자, 한번 잠깐 보면은요, 잠깐 보겠습니다. Азыр чогуу карайлы. 로마서 7장 7절 말씀인데요. Римдиктерге 7-бөлүм 7-аятта. 예, 우리가 성경을 비추니까 죄라는 것을 좀 알았습니다. Качан гана биз Библияны окуп үйрөнгөндө гана күнөө эмне экендигин түшүнө алдык. 예, 로마서 7장 7절에 Римдиктерге 7-бөлүм 7-аятта. 그런즉 우리가 무슨 말을 하리요? 율법이 죄냐? 그럴 수 없느니라. 율법으로 말미암지 않고는 내가 죄를 알지 못하였으니 곧 율법이 탐내지 말라 하지 아니하였다면 내가 탐심을 알지 못하였으리라. Анда эмне демекчибиз? Мыйзамдын өзү күнөөбү? Албетте жок. Бирок мыйзам болбогондо мен күнөө эмне экенин таанып билмек эмесмин. Эгерде мыйзамда бирөөнүкүнө көз тартпа деп айтылбаса, мен көз артуу деген эмне экенин түшүнбөйт болчумун. 예, 율법이 죄냐? 잘못됐냐? 아닙니다. Мыйзам өзү күнөөбү? Албетте жок. 예, 뭐냐 그러면? Андай болсо мыйзам деген эмне? 율법으로 말미암지 않고는 내가 죄를 알지 Эгерде 못하였다. мыйзам болбогон болсо, анда биз күнөөнүн күнөө экендигин түшүнбөйт болчубуз. 예, 하나님이 탐내지 마라 하셨기 때문에요. Кудай өзүнүн мыйзамында бирөөнүкүнө көз артпа деген сөздү жазып койгон. 탐심이 죄라는 걸 알게 되는 거죠. Эгерде ошол мыйзам болбогон болсо, анда биз көз арткан нерсе күнөө экенин түшүнбөйт болчубуз. 제가 나올 때도요 거울을 많이 보고 왔습니다. Азыр сиздердин астыңыздарга келгенге чейин күзгүгө аябай каранып келдим. 예, 왜요? Эмне үчүн? 그래 여러분들이 계속 저를 보야 되니까 Анткени семинар башталгандан аягына чейин баардыгыңыздар мени эле карап турасыздар. 예, 잘 보이려고 Ошон үчүн 거울을 많이 көрүнгөндө 봤어요. дагы кичине жашынакай болуп турайын деп каранып келдим. 근데 한 번은요 제가 말씀을 전하는데 앉아 계신 분들이 너무 좋아하는 거예요. 막 웃으시고 막 Бир 좋아하는 거예요. мындайча окуя болгондо мурундагы элдин астына ушинтип чыгып алып сүйлөп атсам, элдин баары эле кечке мени карап эле күлө беришти аягына чейин. 예, 저는 그래서요 제가 설교를 잘해서 좋아하는가 보다 했어요. Баардыгы мен карап эле аябай жылмайып атса болсо, мен проповедти Кудайдын сөзүн аябай жакшы өтүп аткан турбаймын деп өзүм ыраазы боло бергем. 예, 내려갔다 그리고 끝나고 내려갔더니요 Анан семинар бүтүп түшкөндөн кийин 제 넥타이가 이렇게 옆으로 돼 있는 거예요. галстугум болсо туура эмес, мындай кыйшак байланып калыптыр. 예, 그러니까 계속 웃으신 거야. Эч ким айта албай мени карап баары эле күлө беришиптир. 예, 그래서 항상 제가 거울을 많이 봅니다. Ошон үчүн ошол окуядан кийин дайыма күзгүгө каранып анан кийин чыгам. 예, 여러분들이요 하나님 앞에 섰을 때요. Биз дагы ошондой сыяктуу эле Кудайдын астына келгенде, 예, 이렇게 잘못되면 안 되는 것이 잘못된 것이 있으면 안 되잖아요. биз Кудайдын астында күнөө менен келгенге болбойт. 그래서 이 성경을 주신 거예요. Ошондуктан ошо күнөөдөн кутулуш үчүн, күнөөлөрүбүз кечирилиш үчүн Кудай өзүнүн Библиясын, китебин берген. 율법은 거울과 같습니다. Мыйзам берилген мыйзам болсо, ал күзгү менен барабар. 예, 내 안에 죄가 있다는 것을 밝혀주는 역할을 하는 거예요. Анткени менин ичимде күнөө экендигин, мен күнөөкөр адам экенимди мыйзамдын негизинде текшере алам. 예, 그래서 죄가 있다는 것을 깨닫게 해준다는 것입니다. Менин ичимде күнөө бар экендигин ошо мыйзамдын негизинде түшүнө алам. 예, 여러분들 키르기스탄에 법이 있습니다. Кыргызстанда дагы закон бар, мыйзам 다 бар. 아세요? Билесиздерби, ошол закондун баардыгын, бүт конституцияны жатка билесиздерби? 예, 그럼 우리 집회라께 여쭤볼게요. Жипары же мыйзамды окуп бүткөн киши, ошондуктан сизден сурап көрөлү. 예, 다 아셔요? Закондун, мыйзамдын баардыгын билесизби жатка? 예. 근데 제가 특별히 물어보는 건 법을 좀 공부하셨거든요. Эмне үчүн мен Жипарежеден сурадым, анткени Жипареже силерге салыштырмалуу юрист болуп иштегендиктен, окугандыктан. 예, 근데 다 알기는 어렵습니다. Бирок юрист болгон күндө дагы башка адамдардын баардыгы
толук бир мамлекеттин мыйзамын баардыгын билүүгө мүмкүн эмес. 예, 근데 어떤 때 알 수 있느냐? Бирок кайсыл учурда биз мыйзамды биле алабыз, түшүнө алабыз. 내가 잘못했을 때 법이 죄 있다는 것을 딱 가르쳐 줘. Качан мен мыйзамга баш ийбегенде же болбосо кандайдыр бир күнөө кетиргенде. 예. 운전하다가 잘못하면 경찰이 딱 옵니다. Мисал үчүн болсо мен машинамды айдып бир жака бара жаткан болсом, жолдон жол эрежесин бузуп алсам, анда мага гаиден кишилер келет дагы токтотот. 예. 무슨 법을 위반하셨습니다. Бул мыйзам боюнча сиз жолго байланышкан эреже боюнча бул эрежени буздуңуз деп мага түшүндүрүп берет. 아, 그때 압니다. Ошондо гана ошондой мыйзам бар экендигин мен түшүнө алам. 예, 9절에 보시면은요. 9-аятта. 전에 법을 깨닫지 못할 때는 내가 살았더니 계명이 이름에 죄는 살아나고 나는 죽었도다. Мен бир кезде мыйзамсыз эле жашачумун, бирок осуят келгенде күнөө тирилди, мен болсо өлдүм. 예, 법을 몰랐을 때는 나는 살아있는 사람이 되었습니다. Мыйзам эмне экендигин билбегенде мен тирүү адам болуп эле жашай бергем. 근데 계명이 내 죄를 딱 밝혀주니까 Бирок качан мыйзам осуят келгенде мен күнөө эмне экендигин түшүндүм. 예, 죄가 어떻게 해요? 아, 내가 죄가 있구나 그것이 나타난다는 것입니다. Ошол осуяттын же болбосо мыйзамдын негизинде менде күнөө бар экендигин ошондо гана түшүнө алдым. 예, 죄가 있다는 것은 뭐냐? Күнөө бар деген нерсе эмнени түшүндүрөт? 예, 하나님의 심판을 받고 벌을 받아야 될 운명이다라는 것을 알려주는 Кудайдын 겁니다. соту күтө турган адам же болбосо түбөлүктүү тозокко барып түшө турган адам. 죄싹은 사망이다. Күнөө үчүн жаза өлүм деп айтылат. 예, 그렇기 때문에 사망이 나는 죽었다라는 것을 인정하게 한다는 것입니다. Эгерде менин ичимде күнөө боло турган болсо, анда мен дагы өлө турган күнөөкөр болуп санагам. 예, 그래서 하나님께서 십계명을 포함한 율법을 주신 목적이 있습니다. Ошондуктан Кудай бир гана 10 осуятты бербестен дагы бир мыйзамын кошо берген. 예, 로마서 3장 19절입니다. Римдиктерге 3-бөлүм 19-аят. 예, 같이 한번 읽어 Бардыгыбыз 보시겠습니다. чогуу көрөлү. Бирок мыйзамда эмне айтылса да, ошонун баардыгы мыйзамдын бийлиги астындагыларга айтылаарын билебиз. Ошондуктан баардыгынын оозу жабылат, бүт дүйнө Кудай алдында айыптуу болот. 예, 율법이 말하는 것은요, Мыйзам бизге эмнени айтат? 율법 아래 있는 자들에게 말하는 것이다. Баардыгы мыйзам бийлиги астындагыларга айтылган нерсе. 입을 막는다. Ошондуктан баардыгынын оозу жабылат. 예, 이 말은 뭐냐면 내가 죄 없습니다 이런 말을 못하게 한다 그런 Бул 뜻입니다. ар бир адамдын оозу жабылат деген сөздүн мааниси эмне? Мен күнөөкөр эмесмин деп эч бир адам өзүн айыптай албайт. 그래서 온 세상으로 하나님께서 심판 아래 있게 그것을 깨닫게 하기 위해서 주셨다는 Ошондуктан 것입니다. мыйзамдын берген максаты ар бир адам күнөө бар экендигин түшүнүш үчүн берген. 예, 20절에 20-аят. Анткени мыйзамды аткаруу менен анын алдында бир да адам акталбайт. Себеби күнөөнүн күнөө экендиги мыйзам аркылуу билинет. 예, 그래서 율법으로는 20절에 뭐라고 됐습니까? Мыйзамды аткаруу менен анын алдында бир да адам эмне деп жазылат? 예, Акталбайт. 예, 죄를 깨닫게 하는 것이다. Күнөөнүн күнөө экендигин мыйзам аркылуу биле алабыз. 자, 율법의 행위로는 하나님 앞에 의롭게 되어서 천국에 갈 수 없다. Мыйзамды аткаруу менен Кудайдын алдында бир дагы адам бейишке бара албайт. 저도 20년 동안 천국에 가려고요. 죄를 지으면 그날 저녁에 기도했습니다. Мен дагы 20 жыл бою ошо кетирген күнөөм үчүн бейишке барганды каалагандыктан күн сайын кечинде отуруп алып сыйынчумун. 그리고 새벽에 기도해요. Эртең менен таң атканда дагы жыйынга барып сыйынганга шашчумун. 주여, 죄를 용서해 주시옵소서. Кудай Теңир менин кетирген күнөөлөрүм баардыгын кечире көр. 예. 방언으로도 기도하고 막 하지요. Башка тилдерде сүйлөп дагы Кудайга көп сыйынгам. 예. 기도들 많이 하잖아요. 우리 키르기스탄에도 많은 사람들이 기도하는 거 알고 있어요. Кыргызстанда да көп адамдар болсо, таң атпай Кудайга келип сыйынган адамдар бар. 주의를 지키고
бир дагы дем алыш күндү калтырбаганга аракет кылган адамдар бар. 예, 십계명을 지키려고 애쓰고 10 осуяттын баардыгын аткарганга аракет жумшаган адамдар бар. 열심을 내서 합니다. Өзүнүн болгон күчүн ошо 10 осуятты аткарганга жумшайт. 근데 속았어요. Бирок ал адамдар адашкан жана жалган нерсени аткарган 누구한테 адамдар. 속았냐면요. Аларды ким алдап койду? 예, 성경을 Ким 모르는 адаштырып койду? 목사한테 속은 거예요, 사실은. Чынында чындыкты билбеген жана Кудайдын сөзүн билбеген пасторлар аларды адаштырып койду. 예, 하나님은 율법의 행위로 의롭다 하시면 어딜 육체가 없다 그랬는데. Анткени бул жерде жазылгандай ар бирибиз окуп кеткендей мыйзамды аткаруу менен бир дагы адам акталбайт деп жазып койгон. 예, 그거를 해라고 가르쳐 줬으니까 잘못된 거 아니에요. Эгерде мыйзамды аткаруу менен акталасың деп жаза турган болсо, анда элдин баардыгы ошо негизинде акталмак. 예, 율법으로는 죄를 깨닫는 것이다. Мыйзамды берген максаты ар бир адам өзүнүн күнөөкөр экендигин түшүнүш үчүн берген. 내가 죄가 있다는 것이 기분 좋은 것은 아닙니다. Чынында болсо мен күнөөкөр экенимди билген чындык бул дайым эле бизге жага бербейт. 어떤 분은 죄 있다니까 막 화를 내고 막 나가시는 분이 있어. Ошо семинарда уккан адамдар болсо, сиздин ичиңизде күнөө бар, сиз күнөөкөрсүз десең, ал ачууланып, ордунан туруп алып, мен силерди укпайм деп кетип калган адамдар да бар. 예, 왜 죄 있다고 하니까 기분이 상하지요. Эмне үчүн? Анткени сиздин ичиңизде күнөө бар десең, ал кишиге ал жакпайт, өзүнүкү мойнуна алгысы келбейт. 예, 맞습니다. 그럴 수 있습니다. Ошондой учурлар да болушу мүмкүн. 근데 죄 있다는 것을 밝히고 끝내는 것이 아니고 그것을 해결해 주려고 그것을 나타내 주는 것입니다. Бирок биз бир гана күнөө бар, күнөөкөрсүз деп эле айтып, мынтип көрсөтүп койбостон, ошол күнөөдөн эмне кылганда кандайча кутула алабыз, кандайча биздин күнөөлөрүбүз кечириле тургандыгына чейин биз баардыгын жазуу боюнча айтып беребиз. 예, 야고보서 2장 10절에 보시면은요. Жакып 2-бөлүм 10-аятта. 예, 누구든지 온 율법을 지키다가 그 하나에 거치면 모두 범한 자가 되나니 Ким мыйзамдын баарын аткарып жүрүп, алардын бирин эле бузса, бүт мыйзамды бузган болот. 예, 모든 것을 잘 지켰다 해도요. Мисалы үчүн бүт мыйзамдын баардыгын жакшы аткарып келсе, 예, 마음에서나 행위로요. бирок өзүнүн жүрөгүндө, оюнда же болбосо ишинде 하나님이 하지 말라는 것, 하라는 것, 열심히 해야 되는 것을 못했을 때는 죄가 되는 ошо 거잖아요. мыйзамдын баардыгын аткарып тургандан кийин бир эле мыйзамды, Кудайдын аткар деген нерсесин аткарбай койсо, анда мыйзамдын баардыгын бузган болот. 모두 범한 거 된다. 죄가 죄인이다 그런 뜻입니다. Андай болсо, ал адам күнөөкөр бойдон кала берет. 예, 갈라디아서 3장에도 보면은요. Галатиялыктарга 3-бөлүмдө дагы 율법의 행위는 저주라고 그랬어요. 율법의 행위는 저주라고 했습니다. мыйзамдын негизинде аткарылган иштердин баардыгы бул жаза менен байланыштуу. 예레미야 2장 22절입니다. Жеремия китеби 2-бөлүм 22-аят. 예, 찾아보시겠습니다. Чоуга чалыт. Жеремия китеби 2-бөлүм 22-аят. 제가 읽겠습니다. Мен окуп берейин. 주 여호와 내가 말하노라. 내가 잿물로 스스로 씻으며 수다한 비누를 쓸지라도 내 죄악이 오히려 내 앞에 거저 있으리니 Ошондуктан сен самын менен жуунсаң да, өзүңө шакарды көп колдонсоң да, менин алдымда сенин мыйзамсыздыгың белгиленип коюлду, дейт Кудай Теңир. 예, 잿물을 쓰고 비누를 써서 스스로 닦지만은 죄가 그저 하나님 앞에 있다. Баардык самынды колдонгон күндө дагы же болбосо шакарды өзүнө колдонгон күндө дагы анын мыйзамсыздыктары же болбосо күнөөсү аны менен жуулуп кетпейт. 뭐예요? 하나님 앞에 그저 있다. Эмне үчүн? Анткени кетирген күнөөсүн баардыгы Кудайдын астында белгиленген жана баардыгы жазылган ошол убакытта. 예, 율법의 행위로 해서 되는 것이 아니다. Ошондуктан ошол Кудайдын астындагы күнөөнү адам баласы мыйзамды аткаруу менен эч качан жок кыла албайт. 예, 하나님에 대해서 성경에 대해서 오해하니까 그렇게 되는 겁니다. Адамдардын баардыгы Кудайдын сөзүн түшүнбөгөндүктөн, Кудайды тааныбагандыктан адашып, анан ошол жолго барышат. 예, 갈라디아서 3장
10절 11절인데요. Галатиялыктарга 3-бөлүм 10-11 аяттар. 무릇 율법의 행위에 속한 자들은 저주 아래 있나니 기록된 바 누구든지 율법책에 기록된 대로 온갖 일을 항상 행하지 아니하는 자는 저주 아래 있는 자라 하였습니다. Ал эми мыйзамга таянгандардын баардыгы каргыш астында. Анткени ыйык жазууда Тооратта жазылган мыйзамдын баардыгын дайыма аткарбаган адамга каргыш деп жазылган. 예, 성경에서 얘기하는 모든 율법을 항상 행해야 되는 겁니다. Библияда жазылган канча мыйзам болсо, кандай мыйзам болсо, ошонун баардыгын аягына чейин аткарышы керек болот. 근데 우리는 성경을 알지 못하고 보낸 시간들이 더 많습니다. Бирок биз ошол Библиядагы мыйзамды аткарганга караганда Библияны окуп үйрөнө турган убактыбыздагы жетиштүү эмес. 예, 성경을 안다고 해도 사실은 더 알아가야 될 것이 많습니다. Негизи болсо Библияны баардыгыбыз билебиз деп айтабыз, чынында болсо көп нерсени дагы үйрөнүшүбүз керек. 예, 모르는 것이 죄입니다. Кимде ким билбесе, билбеген нерсе ал дагы күнөө болот. 왜? 죄를 지을 수 있다 그런 뜻입니다. Эмне үчүн анткени билбесе, кайра эле күнөө кетирип алышы мүмкүн. 그래서 한 가지라도 잘못되면 죄를 지는 거니까 Ошондуктан кичинекей бир нерседен эле ката кетирип алса, ал күнөө кылган болот. 그렇게 할 사람이 누구예요? 그렇게 할 사람이 그렇게 할 수 있는 사람이 누구냐고? Андай адам ким болот? 예, 없습니다. 없습니다. Мыйзамды башынан баштап аягына чейин толугу менен аткара турган дүйнө жүзү боюнча бир дагы адам жок. 예, 11절에 11-аят. 또 하나님 앞에서 아무나 율법으로 말미암아 의롭게 되지 못할 것이 분명하니 이는 의인이 믿음으로 살리라 하였습니다. Мыйзам аркылуу Кудай алдында эч кимди акталбастыгы белгилүү. Анткени адил адам ишеними аркылуу тирүү болот. 예, 아무나 율법으로 말미암아 의롭게 되지 못할 것이 Кудай 분명하다. алдында эч кимдин акталбастыгы белгилүү. 예, 그래서 율법에 내 어떤 육신의 종교 활동을 통해서 의롭게 되지 못합니다. Ошондуктан өзүмдүн денемде жашап атып, анан денем менен кандайдыр бир иштерди аткаруу менен эч качан Кудайдын астында акталганга мүмкүн эмес. 그래서 내가 할 수 없을 때 하나님이 도와주시는 것이 구원입니다. Ошондуктан менин колумдан эч нерсе келбегенде мен аркылуу, алсыз, күчсүз мен аркылуу аткарган Кудайдын иши ал куткарылуу болот. 예, 여기 한번 보세요. Бул жакты карап көрүңүздөр. 내가 바다의 깊은 바다에 혼자 빠져 있습니다. Мен терең деңизде болсо, так ортосунда сүзүп баратам. 예. 근데 내가 수영을 좀 할 수 있어요. Бирок кичине сүзгөндү билем. 예. 내가 해봐야지 하고 수영을 하고요. Деңиздин так ортосунда турат дагы, анан кийин жок, мен жээкке чейин өзүм сүзүп чыгышым керек. 바다를 나오려고 해도 나올 수가 없습니다. Деңиз элестетсеңиздер, чоң деңиз, терең деңиздин так ортосунда турса, өзүнүн күчүнө таянып, ишенип, сүзүп жээкке чейин чыга алабы, чыга албайбы? 예. 어떻게 해서 내가 나올 수 없다는 것을 알 수 있냐면요. Кайсыл учурда менин колумдан эч нерсе келбейт дегенди түшүнө алат бул адам. 예. 바다가요. 끝이 없어, 바다가. Деңиздин аягы көрүнбөйт. 예. 이 물이 너무너무도 많고 내가 이 물을 건너갈 수 없다는 것을 알려줍니다. Анткени элестетсеңиздер, бүт айлана тегерегин баардыгы суудагы ал өзүн куткарып ала албайт. 예. 그래서 이제 이 물이 내 이 물을 건너갈 수 없고 내가 할 수 없구나. Качан ошол адам болсо, мен өзүмдү бул суудан куткара албайм, жээкке чыга албайм дегенди мойнуна алганда. 나는 이제 시간이 지나면 죽을 수밖에 없구나. Эгерде азыр мени эч ким куткарып албаса, анда мен чөгүп өлүп калышым мүмкүн деген нерсени түшүнгөндө гана. 예. 그러면요. 그거를 깨닫는 동시에요. 이 사람은 도와달라고 소리를 Ошол 칩니다. нерсени түшүнгөндө, ошону өз мойнуна алганда гана башка адамды жардамга чакырышы мүмкүн. 예. 반막이째. Жардамга деп чакырат. 도와주세요. 그렇게 해야 되잖아요. Мага жардам бергиле деп кыйкырышы мүмкүн. 예. 그때 멀리서요. Ошондо алыстан кетип бара жаткан чоң корабль, 예. 배가 보고요. 배가 보고 왔어요.
Корабль көрдү дагы анан кийин жанына сүзүп келди. 사람이 죽게 생겼어요. Чөгүп бараткан киши болсо, ал өзү эч нерсе кыла албастыгын түшүндү. 예, 그래서 살 수 있는 것을 던져주었어요. Анан кийин аны сактап ала турган нерсени ыргытышты. 예, 이 사람은 이 도움을 통해서 여기에서 나왔습니다. Бул кораблдын ичиндеги кишинин жардамы аркылуу чөгүп бара жаткан киши куткарылды. 예, 그래서 여기 죽을 뻔했구나. Андан кийин деп эми болсо мен өлүп калат болчумун эгер сиздер келбесеңиздер, эми мен тирүү калдым деп өзүнө ыраазы болду. 예, 이 사람이 뭐라고 그랬을까요? Бул адам тирүү калгандан кийин эмне деп айтышы мүмкүн? 이제 살았다. Эми мен тирүү калдым. 아까는 아이고 죽을 뻔했다. Ага чейин болсо чөгүп бара жатканда мен эми болду, өлдүм деген ойлор пайда болду. 지금은 살았다. Азыр болсо эмне жөнүндө ойлойт? Мен тирүүмүн. 예, 율법 앞에서 우리가 죄로 이제는 나는 할 수 없고 죽을 수밖에 없구나. Ошондой сыяктуу эле мыйзам алдында биздин колубуздан эч нерсе келбейт. 거기서 딱 이제 구원의 말씀을 통해서 거기서 완전히 나오는 것이 구원입니다. Чынында болсо качан адам ошол нерсени өз мойнуна алганда, менин колуман эч нерсе келбегендигин түшүнгөндө гана ошол адам Кудайдын куткаруусуна ээ боло алат. 예. 자, 누가복음 1장 77절인데요. Лука китеби 1-бөлүм 77-аят. 예, 같이 한번 찾아보실까요? Чогуу ачабыз. Лука 1-бөлүм 77-аят. 누가복음 1장 77절 Лука 1-бөлүм 77-аятта. 같이 읽겠습니다. Чогуу окуйлут. Кудайдын улуу боорукердиги боюнча күнөөлөр кечирилип куткарылаарын анын элине түшүндүрүш үчүн анын алдында келесиң. 예. 죄 사함으로 말미암는 구원을 알게 한다. Кудайдын улуу боорукердиги боюнча күнөөлөрү кечирилип, 예. 죄 때문에 지옥에 갑니다. күнөө үчүн адам тозокко барат. 예. 죄 때문에 벌을 받아서 지옥에 간다니까요. Күнөөсү үчүн тозокко барат дагы андан кийин жазаланат. 예. 그 죄의 값이 없어지면 Качан ошол кетирген күнөө үчүн кун төлөнө турган болсо, 예, 그것을 죄 사함이라고 하는 거예요. ошондо гана анын күнөөлөрдүн баардыгы кечирилет. 예. 그러면 그 죄가 없어지면 심판을 받을 필요가 없게 되잖아요. Эгерде адамдын күнөөлөрүнүн баардыгы кечирилсе, кетирген күнөөсү үчүн кун төлөнсө, анда ал соттолууга барбайт. 예. 그래서 지옥에 가지 않고 천국에 간다. 그런 Ошол 것입니다. адам гана тозокко эмес, эми бейишке бара турган адам болот. 예. 참 이게 중요한데요. Бул сөз аябай маанилүү. 예. 사람들은 그렇습니다. Адамдар болсо мындайча ойлошот. 꼭 성경을 통해서만 그렇게 되느냐? Ошол куткарууга же болбосо күнөөлөрүбүз качан гана Библияны окуп үйрөнгөндө гана жок болобу? 꼭 교회 나와서 그래야 되냐? 그래요. Күнөөлөрүбүз кечирилиши үчүн биз сөзсүз түрдө жыйынга барышыбыз керекпи? 예. 그게 저희 생각들이 아니고요. Ал адамдардын ойлору гана. 예. 하나님 말씀이 그렇습니다. Чынында болсо Кудайдын сөзүндө жазылгандай. 저는요. 한국에서 태어나서요. Мен Кореяда төрөлгөм. 유교 사상을 배웠습니다. Буддизм динин үйрөнгөм. 예. 유교 사상을 받아서 조상들을 섬기고 제사 드리고 이런 것만 했어요. Буддизм биздин ата бабаларыбыздын баардыгы буддизм ишенимине ишенгендиктен мен да алардын аркасынан Кудайдын астында көптөгөн курмандыктарды алып келгенбиз. 그리고 나서 또 부모님들이 종교를 바꿨어요. Андан кийин болсо менин ата энем алар өзүнүн ишенимин өзгөртүштү. 예. 불교를 또 다니시네. Ошол буддизмдин дагы бир түрүнө. 예. 그러니까 또 그거대로 살았어요. Андан кийин ошол ишеним боюнча жашап келгенбиз. 예. 어렸었지만 기억이 조금씩 납니다. Кичинекей бала чагымда болгон күндө дагы менин эсимде бар. 그리고선 또
6살 때 부모님들이 또 교회를 가셨어. Андан кийин мен 6 жашка чыкканда ата энем болсо жыйынга барышкан. 예, 그때부터 교회를 다녔습니다. Ошол 6 жашымдан баштап мен жыйынга барганды үйрөнгөм. 예. 나름대로 종교라는 것을 찾아다녀 봤다는 것입니다. Ар бир 모르지만 адам болсо чындыкты билбегендиктен ар бир ишенимге барып ишенүүгө аракеттерин жасаган. 예, 다 가르치는 것이 다릅니다. Ар бир ишеним, ар бир дин болсо өзүнүн маанилүү деп эсептеген сөзүн үйрөтөт. 어떤 불교에요. 최고라고 하는 사람이 죽으면서 한 말이 있어요. Ошол буддизмге ишенген адамдардын бири болсо өлүмдүн астында бир сөздү калтырып кеткен. 나는 지금 지옥에 간다. Мен азыр тозокко бара жатам. 예. 왜 그런 말을 했을까요? Буддизмге ишенген адам эмне үчүн өлүмдүн астында мен азыр тозокко бара жаткан адаммын деп өзүн айтат. 자기가 해보려고 노력한 것이 Анткени 그것이기 때문에 өмүрүнүн 그렇습니다. аягына чейин ал бүт өзүнүн каалаган нерсесин өзүнүн ою боюнча мыйзамга байланышкан иштерди гана жасап жашагандыктан. 예. 사도행전 4장 12절 말씀이죠. Элчилердин иштери 4-бөлүм 12-аятта. 예. 이렇게 말씀하셨어요. Бул жерде дагы ошого байланышкан сөз жазылат. 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이라 하였다. Адамдарды Исадан башка эч ким куткара албайт. Анткени асман астында бизди адамдарды куткара ала турган башка ысым жок. 예. 다른 이름을 주신 적이 없다. 다른 방법을 주신 적이 없다. 그런 Исадан 뜻입니다. башка бизди эч ким куткарбайт. Исадан башка бир дагы куткара турган ысым да жок. Асман алдында куткара турган бир да нерсе жок. 이제 여러분들 지금 듣는 것은요. 하나밖에 없는 방법의 길입니다. Азыр 사실. биз угуп жаткан сөз бул Кудайдын жалгыз гана жолу. 예, 잘 들어보십시오. Ошондуктан кунт коюп уксаңыздар. 여러분들이 하는 것이 아니고 Сиздер бир нерсени кылууңуздарды Кудай каалабайт. 하나님이 구원해 주시는 것을 얻는 것입니다. Кудай силер үчүн куткаруу аткаргандыгын гана биз уксак ошол бизге жетиштүү болот. 예, 이 구원은요. 죄 사함을 알게 하는 말씀을 듣고서 되는 겁니다. Куткаруу деген бул күнөөлөрдүн кечирилиши. Ошол күнөөлөрүбүз кайсыл учурда кечириле тургандыгы жөнүндө сөздү уксак ошол бизге жетиштүү болот. 예. 골로새서 1장 6절 말씀에 보면은요. Колостуктарга 1-бөлүм 6-аятта. 이 복음이 이미 너에게 이름에 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 너희 중에서와 같이 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. Бүт дүйнөгө тараган ошол жакшы кабар силерге да жеткен. Силер Кудайдын ырайымын угуп, аны чыны менен таанып билген күндөн тартып, жакшы кабар силердин араңарда да жемиш берип өсүп жатат. 예. 구원 얻은 죄 사함을 얻는 말씀을 전해 주시고 그 말씀을 듣고 깨달은 것을 통해서 된다. 그런 뜻입니다. Күнөөлөрүбүз кайсыл учурда кечирилет. Ошо күнөөлөрүбүз кечирилиши жөнүндө жазылган жакшы кабарды дагы силер уккансыңар. 예. 생명을 영원한 생명을 얻는 것을 거듭난다고 성경에 표현되어 있는데 Ошондой эле түбөлүктүү жашоого ээ болуш үчүн, түбөлүктүү өмүргө ээ болуш үчүн Библияда жазылган дагы бир нерсе бар, ал жогорудан төрөлүүнү билдирет. 베드로전서 1장 24절 말씀, Биринчи 23절 말씀입니다. 1-Петр 1-бөлүм 23-аятта. 예. Себеби силер чирий турган уруктан эмес, чирибей турган Кудайдын түбөлүк кала турган тирүү сөзү аркылуу кайрадан төрөлдүңөр. 예. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니다고 말씀하셨어요. Силердин кайрадан төрөлгөнүңөр чирип турган уруктан эмес, чирибей турган Кудайдын түбөлүк сөзүнөн. 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. Анткени бир гана Кудайдын тирүү сөзү аркылуу гана кайрадан төрөлөбүз. 구원 얻는 말씀을 통해서 되는 거예요. Куткара турган, бизди куткарала турган Кудайдын сөзү аркылуу. 예, 구원 받았습니까? 물어봅니다. Кээ бир адамдардан сурайсың, сен куткаруу алдың беле деп. 예, 제가 뱃속에서부터 교회 다녔습니다. Ооба, куткарылган адаммын анткени болсо, мен апамдын курсагында жатканда эле жыйынга барып жүрчүмүн. 하나님께 기도하는데
же болбосо 번쩍번쩍 나는 내가 십자가를 кээ бир 보았습니다. адамдар болсо Кудайга жалынып сыйынып атканда Кудай өз кебетесин көрсөтүп анан мени куткарып алды. 예, 내가 기도하는데 방언이 터졌습니다. Кээ бир адамдар болсо мен Кудайга сыйынып жатканда болсо Кудай башкача бир ойлорду, сезимди мага салып койду. 예, 내가요 세례를 받았습니다. же болбосо мен сууга чөмүлдүрүлгөн адаммын, ошондуктан мен куткарылганмын. 내가 아파 죽을 뻔했는데 살았습니다. же болбосо кээ бир адамдар айтат мен аябай катуу ооруга чалдыгып өлөрүмдүн астында Кудай мени куткарып алды, ошондуктан мен куткарылган адаммын деп ойлошот. 예, 맞아요. 성경하고 Ошонун баардыгы кандай ойлойсуздар? Библия боюнча туурабы же туура эмеспи? 예, тура MS예요. Туура эмес. 왜 그런 줄 아세요? Эмне үчүн туура эмес? 성경은 그렇게 말씀하신 적이 없다 그런 Анткени 뜻입니다. Библиянын бир дагы жеринде биз айткандайдын негизинде куткаруу алууга мүмкүн эмес. 예, 기도하면 하나님이 도와주시겠다는 것이죠. Сыйынсак Кудай албетте өз жардамын берет. 예, 아시겠어요? Бирок сыйынуунун негизинде куткаруу ала албайбыз. 그런 것으로 구원 얻었다 그런 말씀이 없다. 제가 분명히 말씀드립니다. Дагы бир жолу айта турган нерсе, канчалык адам жалынып Кудайдын астында сыйынбасын, сыйынуунун негизинде ал куткарууга ээ боло албайт. 예, 죄를 사함 받는 복음의 말씀을 듣고만 됩니다. Качан гана ал Кудайдын сөзүн, жакшы кабарын, күнөөлөр кандайча кечирилет, ошого байланышкан сөздү укканда гана куткарууга ээ болот. 울어도 못하네. Канчалап ыйлабасын, канча жашын төкпөсүн, ал анын негизинде куткаруу ала албайт. 힘써도 못하고 Канчалык аракет жумшабасын, 다 힘을 쏟아도 안 된다. бүт күчүн баардыгын ошо Кудайга арнап койгон күндө дагы куткаруу ала албайт. 믿으면 되겠네. Бир гана нерсе Кудайга ишенүү гана керек. 하나님의 말씀을 듣고 믿음으로 살겠네. Кудайдын сөзүнө ишенип, андан кийин гана куткаруу алып, Кудай менен чогуу жашоо. 그래 말씀을 듣고 하나님이 성령님이 도우심을 통해서요 믿어지면 되는 거예요. Кудайдын сөзүн угуп, ыйык рухтун жетеги менен ал качан бизге ишеним бергенде, ошондо гана биз куткарууга ээ боло алабыз. 제가 국적이 키르기스탄 사람입니다. Менин жарандыгым азыр Кыргызстандыкы. 네. 믿어지세요? Кыргызстандын жаранымын. Ошого ишенесиздерби? 안 믿어지지. 당연히 안 믿어지지. Ишенбейсиздер. 예. 왜? 키르기즈어도 못하죠. Эмне үчүн ишенбейсиздер? Анткени мен кыргызча да билбейм. 예. 그리고 러시아 말도 잘 못해. Орусча да жакшы биле албайм. 예. 근데 믿어지세요? Бирок ишенесиздерби? Кыргыз экенине. 예. 안 믿어져요. Ишенбейсиздер. 예. 못 믿는 사람들은 이따 오세요. Кимде ким ишенбесе, семинар бүткөндөн кийин мага келсеңиздер, ишене тургандай кылып көрсөтөм. 예. 제가 패스포드로 보여드릴게요. Паспортумду көрсөтөм. 예. 그거 보면 아 그렇구나 알 수 있잖아요. Паспортумду өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен көргөндө гана, сиз Кыргызстандын жараны турбайсызбы деп ишене аласыз. 예. 그렇죠. 증거가 있고 믿어지면 Качан күбө боло турган болсо, ошо күбөнүн негизинде биз ишене алабыз. 예. 다음부터는 믿어지면은 다음부터는 저에 대한 대하는 게 틀려질 겁니다. Эгерде ошо мага ишениңиздер чоңое турган болсо, анда мага байланышкан нерселерге бат эле макулдашып каласыздар. 자, 믿음이라는 것은요. 대상이라는 것이 좀 있어요. Мисалы үчүн ишеним деген сөзгө дагы бир нерсе байланыш. 이거 Башкача сөздөр менен тыгыз байланыштат. 이거 의자라는 거 믿어지세요? Бул стул отургуч экенине ишенесиздерби? 어떻게 믿으세요? Кандайча ишенесиздер? 예. 예. 보고 믿음. 예. 저는 처음에 봤을 때 이거를 의자라고 피아노 의자라고 주는데 저는 안 믿어졌어요. Биринчи бул пианинаны сатып алатканда отургучун кошо берген. Ошондуктан бул отургуч экенине мен жакшы ишене алган эмесмин. 예, 저는 이게 안 믿어졌어요. 그래서 어떻게 한 줄 아세요? Ошондо ишенбеген учурда биз эмне кылабыз? 제가 앉아봤어요. 이렇게.
이렇게 앉아봐서 앉아보고 확인해야 돼. 요거 해보니까 올라갔다 내려갔다 하고 Отуруп көргөндө гана бул чынында ошо пианинонун столу отургучу экендигин жана жанында бурап койсоң өйдө көтөрөт, бурап койсоң ылдый түшүрө турган бурагычы бар экен. 못 믿었다면요 이게 의자라는 것을 그리고 부서진다고 생각하면 못 앉아요. 이렇게 Эгерде 보시죠. ошол отургучка мен өзүм ишене албасам, же болбосо менин салмагымды көтөрө алабы, 정말 көтөрө 어려워요. албайбы 그죠? деген шек пайда боло турган болсо, анда мен мондайча болуп отурмакмын. 예, 아이고 예, 이거 이렇게 갖고 잠이 오겠어요? Ошо отургучтун үстүндө отурганда өзүмдү, өз денемди ошо столго тапшырып отура аламбы же отура албаймбы? 여러분도 앉아서 졸 잠이 오지요. Сиздер азыр отуруп угуп жатасыздар. Кээ болсо отуруп атып анан уктап да калышат. 예, 막 잠이 저절로 와요, 막. 그죠? Отурсаңыз, жакшы стол экенине ишенип отурсаңыз, анда уйкуга да кетип калышыңыз мүмкүн. 믿음이 있어서 그래요. Анткени ишенимиңиз чоң ошол столго. 의자가 나를 байланыш. 잘 지켜줄 것이다. Ошол стол мени көтөрө алат. Отурсам эч нерсе болбойт деген ишеним 예, болгондуктан. 믿어지니까 의지하는 것이고 맡기는 것입니다. Ишенгендиктен биз өзүбүздү тапшырабыз жана ошого таянабыз. 예, 이 구원받는 것도 마찬가지예요. Ошондой сыяктуу эле куткарууга ээ болуу дагы биз мисал келтирип кеткен менен окшош. 아이고, 도시에 약속이 있어요. Шаарга бирөө сизди жолугушууга чакырды. 뛰어갔어요. Аябай чуркап шашып бардыңыз. 예, 마슈루카를 타려고 딱 봤더니 Анан маршрутканы күтүп атабыз. Маршрутка менен барыш керек. 깐트에서 가는 마슈루카는 없어. Канттан Бишкекке чейин жете турган маршрутка жок. 예, 저기 따끔하게서 오는 거예요. 처음 보는 버스가 와. Анан кийин болсо сизге тааныш эмес Токмоктун бир маршруткасы келе жатат. 예, 그래서 딱 봐서 세웠어요. Андан кийин көрдүңүз дагы аны токтоттуңуз. 이거 도시 가요? 물어봤어요. Бишкекке барабы деп сурайсыз. 아, 그거 보면 알잖아요. 갑니다. Айдоочу болсо бу жерде жазылып турбайбы, көргөн жоксуңбу, барат деп сизге жооп берет. 예, 안 갈 것 같아. Бирок сиз шектене бересиз. Анткени ошол маршруткага биринчи жолу отуруп атасыз. Мени чын эле Бишкекке алып барабы же жетпей каламбы? 타요, 안 타요? Ошондой шектенип атсаңыз, маршруткага жөн эле отурасызбы же отурбайсызбы? 안 타죠. Отурбайбыз. 근데 딱 그런데 도시 가는 게 맞아. 분명히 들어보고 그러니까 맞아요. Эгерде чынында айдоочунун сөзүнө ишенсеңиз, аны уксаңыз, анда чынында Бишкекке жете алам деген ишеним пайда болот. 예, 그러면은 타요. Анда болсо эч нерсени ойлонбой эле ошо маршрутканын ичине отурабыз. 예, 어떻게 타요? Кандайча отурабыз? Отурганда 이렇게 조심조심 타요. акырын жанагы отургучка отургандай болуп отурабызбы? 아니잖아요. 푸다다닥닥 타고 앉죠. Жок, андай эмес. Эч нерсени ойлобой, кабатыр болбой эле орунга барып отурабыз да, керек болсо уктап да калабыз. 예, 그리고서 앉아서 돈까지 냅니다. Анан акчасын да төлөйбүз жол киресин. 왜? Эмне үчүн? 그 버스가 맞으니까요. Анткени ошол маршрутка мени Бишкекке чейин жеткирет деген ишеним бар. 예. 자, 이와 같이 믿음이라는 것은 대상이고, Ошондой сыяктуу эле ишеним деген сөздүн мааниси. 예. 그 대상이 확실하면 맡길 수 있다는 것입니다. Эгерде биз бир нерсеге ишене турган болсок, анда өзүбүздү ошол нерсеге тапшырабыз же болбосо ошол нерсеге таянабыз толугу менен. 예, 잠깐 쉬었다가 차 드시고 이어서 말씀을 드리겠습니다. Азыр кичине 믿을 만한 말씀, 복음의 말씀을 전해드리겠습니다. азыркы учурдан баштап, азыркы сааттан баштап бизди куткара ала турган Кудайдын эң сонун кереметтүү жана жакшы кабары жөнүндө айтып берели. 예, 성경을 자세히 살펴보면은요, Кудайдын сөзүн баардыгын карап көрө турган болсок, 예, 하나님께서 율법을 모세를 통해서 주셨는데, Кудай өз мыйзамын Муса аркылуу берген. 예, 이 10계명만 주신 것이 아닙니다. Кудай бир гана 10 осуятты гана берген эмес. 예, 대속법이라고 해서요. 10 осуят менен кошуп дагы бир мыйзам берилген. Ал мыйзамдын аты көптөрдүн ордуна чалына турган курмандыкка байланышкан мыйзам болчу. 예, 성막이라고 들어보셨을 겁니다. Чөлдө болгон чатыр жыйынында. 이 대속
제사를 드릴 수 있는 법을 같이 ошол 주셨습니다. учурда болсо Кудай 10 осуят менен кошо көптөрдүн ордуна чалына турган курмандык мыйзамын кошо берген болчу. 이 대속법이라 하는 것은요, Бул мыйзамдын мааниси эмнеде? 예, 아주 중요한 내용을 갖고 있습니다. Өзүнө дагы аябай маанилүү нерсени камтыйт. 이 대속법에 대해서 레위기서와 히브리서에 아주 자세히 기록이 돼 있어요. Лебилер китебинде жана ошондой эле и жаңы келишимде еврейлерге китебинде болсо ошо көптөрдүн ордуна чалына турган курмандык мыйзамы жөнүндө жазылган. 예, 이 대속법에 대해서 설명하는 것이 히브리서 말씀이에요. Еврейлерге бул китепте жазылган катта ошол мыйзамды аябай туура толуктап түшүндүрмөсү жазылат. 예, 히브리서 10장 1절 말씀입니다. 10 бөлүм 1 аятта. 예, Мыйзам келечектеги жакшылыктардын бейнеси эмес, көлөкөсү гана. Ошондуктан ал жыл сайын Кудайга ошол эле курмандыктарды алып келгендерди эч качан жеткилен кыла албайт. 율법은 율법 안에 속해 있는 대속법을 얘기하는 것입니다. Бул мыйзам болсо, биз айткан болсо, көптөрдүн ордуна чалынган курмандык мыйзамын түшүндүрөт. 장차 오는 좋은 일의 그림자요 참 형상이 아니다. Келечектеги жакшылыктардын бейнеси эмес, көлөкөсү гана. 예, 이 죄사라고 돼 있잖아요. Бул жерде жазылган жакшылыктардын көлөкөсү гана. 예, 그 제사인데 그림자다 그런 표현과 형상이 Жыл 아니다 그렇게 сайын алынып 표현했습니다. келинген курмандыктардын бейнеси эмес, көлөкөсү гана. 레위기서를 자세히 읽어 보시면은요. Лебилер китебин дагы бир жолу окуп көрсөңүздөр, 예, 대제사장의 죄, ыйык кызмат кылуучунун күнөөсү, 족장의 죄, андан кийинки кызматчынын күнөөсү, 회중의 죄, андан кийин ошол бүт чатырдын ичинде болгон күнөө, 평민 중의 죄, элдердин баардык күнөөсү, 죄를 지은 것이 생각이 나고 알게 되면은 제물을 드려라 그런 말씀이에요. ар бир адам ошол убакта күнөө кетирген болсо, өзүнүн күнөөсүн түшүнгөндө ал Кудайдын асында курмандыкка жандык алып келиши керек болчу. 왜 제사를 드리라 했냐 하면요. Эмне үчүн ошол убакта күнөө үчүн курмандыктар чалынган? 예, 하나님께서 대속법을 주셨는데 핵심이 있어요. Анткени Кудай болсо ошол мыйзамды берген дагы бир максаты бар. 예, 죄값은 사망이다. Күнөө үчүн жаза өлүм деп айтылган. 그 죄값을 갚지 않고는 절대 죄가 사해지지 않는다. Эгерде ошол күнөө үчүн кан төгүлмөйүнчө жандык өлтүрүлбөсө, анда ал күнөө кечирилбеген болчу. 예, 로마서 6장 13절 말씀이에요. Римдиктерге 6 бөлүм 23 аят. Анткени күнөө үчүн жаза өлүм. 예, 여기 뭐 분명히 돼 있죠. 죄싹은 사망이라고 돼 있어요. Бул жерде дагы белгилүү болуп жазылган күнөө үчүн жаза өлүм. 죄값은 사망이다 돼 있기 때문에요. Күнөө үчүн жаза өлүм деп Кудай белгилеп койгондуктан, 죄를 지으면 반드시 죽어야 된다. 그런 거예요. ошондуктан адам баласы күнөө кетире турган болсо, сөзсүз түрдө ал өлүшү керек. 그래서 죄를 용서함 받기 위해서는 사람의 죄를 대신해서 짐승이 죽었습니다. Ошондуктан адамдар кетирген күнөө үчүн байыркы келишимде болсо, жандыктар, жаныбарлар кан төгүп, андан кийин өлүшкөн болчу. 예, 그래서 1년에 한 번씩 제사를 드렸습니다. Ошондой курмандыктар жыл сайын алынып келинген. 우리 그리스도인들도 가족별로 1년에 한 번씩 이제 제사 드리잖아요. Кыргызстанда да болсо, кыргыздар кой союп Кудайга курмандык алып келишет. 예, 그거 있으시죠? Барбы ошондой салт? 예, 그런 내용이요. 사실은 오래되어서 그 내용도 모르고 제사 드리는 것만 Анын 이제 баардыгы 전해진 거라고 생각이 азыркы учурда 됩니다. өзүнөн өзү пайда болуп калган жок. Башында ошондой нерсе болгондуктан улантылып анан бизге чейин жеткен. 예, 이 대속법은 그와 같이 대신 죄값을 갚아도 된다라는 법입니다. Көптөрдүн ордуна чалына турган курмандык мыйзамы болсо, күнөөкөр адам үчүн башка бирөө кун төлөгөнгө мүмкүн деген негизинде Кудай ошол мыйзамды берген. 그러나 아무나 그 죄값을 갚을 수 있는 대신
갚을 수 있는 것이 아니잖아요. биз каалагандай баардык эле адам өз каалоосу менен ошол күнөө үчүн өлө бербейт. 이 짐승도 드렸던 짐승도요. 깨끗하고 온전한 짐승을 드렸습니다. Курмандыкка алынып келген ошол жандыктар дагы таза, жеткилең жана ошо бир жеринде дагы кемчилиги жок болушу керек болчу. 예, 이 제사들이 우리에게 알려주는 것이 있다 Бул 그겁니다. Кудайдын астында чалынган курмандыктар бизге эмнени билдирет? 마태복음 5장 26절에 홀이라도 남김이 없이 다 갚지 Матай 결코 나오지 китеби 못하리라. 5-бөлүм 26-аятта сага чындыкты айтып коеюн, акыркы кадрантыңды бермейинче ал жерден чыкпайсың. 갚아야 된다. 그렇게 돼 Ар 있잖아요. бир күнөө үчүн сен төлөшүң керек. төлөп кутулмайынча ал жерден чыкпайсың. 하나라도 남김없이 다 갚기 전에는 지옥에서 못 나온다 그러죠. Ар бир кетирген күнөө үчүн бирөөсүн да калтырбай баардыгына кун төлөнүшү керек. 예, 히브리서 9장 22절 말씀에는요. Еврейлерге 9-бөлүм 22-аятта 율법을 쫓아 거의 모든 물건이 피로써 정결케 되나니 피 흘림이 없은즉 사함이 없느니라. мыйзам боюнча дээрлик баардыгы кан менен тазартылат. Кан төгүлмөйүнчө күнөө кечирилбейт. 예, 피 흘림이 없은즉 죽지 않고는 용서가 없다. 분명히 қан 말씀하셨습니다. төгүлмөйүнчө күнөө кечирилбейт. 예, 이것이 하나님의 사랑의 대속법입니다. Бул Кудайдын бизге болгон чоң сүйүүсү жана ошол мыйзамдын берген максатын түшүнсөк болот. 예, 중국에 쌍둥이 형제가 있었습니다. Бул чынында болуп өткөн окуя. Кытайда эки бир тууган бар болчу экен. 예, 형은요 하나님을 믿는 사람이었어요. Эки эгиз бир туугандар улусу болсо Кудайга ишенген адам болчу. 근데 동생은요 삐딱하게 살았어요. Экинчи бир тууган болсо ал ар кандай иштер менен алек болуп жашай берген. 예, 커서는요 동생은 술 마시고 친구들하고 노는 거를 좋아했습니다. Экинчиси болсо, экинчи бир тууганы болсо чоңойгондо арак ичкенди жакшы көрүп, достору менен ошого батып, кумарга батып жашаган. 예, 하루는요 동생이 친구들하고 예전처럼 놀다가 술 먹고 싸움이 붙었어요. Бир күнү болсо, ошол эле бир тууган болсо, достору менен бир жерге барып, арак ичип алып, мушташып кетишти. 예, 그 싸움에서 실수로 때렸는데 사람이 죽었습니다. Мушташ аябай кыз күчөп кеткендиктен ошол бир тууганы болсо, башка бирөөнү өлтүрүп койду. 동생이 겁이 나서요 집으로 도망을 갔습니다. Бирок ошол жерден болсо, бир тууганы болсо, качып кетти коркуп. 예, 문을 두들겨서 형이 Өзүнүн 문을 үйүнө 열어줍니다. келип болсо эшигин такылдатканда башка эгиз бир тууганы эшигин ачат. 동생의 옷에 피가 묻었고, Өлтүрүп келген бир тууганын кийиминин баардыгы кан болгон. 예, 겁에 질려서 동생이 들어왔습니다. Андан кийин коркунучка толгон менен ал өзүнүн бир тууганына кайрылып 예, айтат. 중국에서 사람을 죽이면 사형입니다. Эгер Кытайдын мыйзамы боюнча эгер адам өлтүргөн болсо, ал дагы адам өлүм жазасына кетиши керек. 그래서 이제 형이 얼른 생각했을 때 자기는 죽을 준비가 돼 있거든요. Башка ишенген бир тууганы болсо, ойлонуп көрсө, ал Кудайдын астына барууга даяр болчу. 그래서 동생의 옷을 벗기고 Ошол 자기 эле 옷을 убакта 입히고 өзүнүн бир тууганын кийимин кийип, өзүнүн кийимин тийге кийгизип койду. 형이 그 피 묻은 옷을 입고 뒤따라온 경찰 앞에 섰습니다. Бир тууганын кийимин кийип алып, канга төгүлгөн кийимин кийип, анан аркасынан милициялар келгенде, милициянын астына өзүн чыгарды. 잡혀갔어요. Анан анын колуна кийгизип, кишени алып кетишти. 그리고 재판을 받고 사형을 당했습니다. Андан кийин сот болуп өтүп, аны өлүм жазасына тартышты. 예, 그래서 사형받기 전에 동생에게 편지를 썼어요. Өлүмгө алып кетердин астында ал өзүнүн бир тууганына, экинчи эгизине кат жазды. 예, 사랑하는 동생아, Менин сүйүктүү бир тууганым. 내가 먼저 하나님 나라에 가서 기다릴게. Мен биринчиден Кудайдын астына барам. Кудайдын астына берип, сени сөзсүз түрдө ошол жерге келишиңди күтөм. 너는 꼭 복음의 말씀을 듣고 천국에서 만나자. Сен сөзсүз түрдө Кудайдын астына келип, жакшы кабарды угуп, куткарылып, анан мага бейишке келди. 형이 죽은 다음에 편지가 동생에게 전해졌습니다. Ошо өлүмгө тартылгандан кийин гана жазган каты экинчи бир тууганына жеткирилди. 동생이 그 편지를 보고
ошо экинчи бир тууганы эгизи болсо катты колуна алып окуп жатты. 예, 내가 죽어야 되는데 형이 대신 죽었구나. Ошондо катты окуганда гана менин ордума менин бир тууганым өз жанын берди 그럴 수 дегенди 없다. 이 түшүндү. 편지를 가지고 법정에 찾아갔습니다. Андай болушу мүмкүн эмес, анткени күнөөнү мен кетирдим, эмне үчүн менин бир тууганым өлүшү керек деп ал сотту көздөй чуркады. 예, 법원에서 뭐라 그랬는 줄 아세요? А сот эмне деп жооп берди? 이미 다 끝났다. Күнөө үчүн жаза төлөндү. 예, 형이 대신 죽은 것을 이미 죄값이 치워졌다. күнөө үчүн ал өзү жазаланды. 예, 그래서 이 동생이 와서 결국은 형의 말을 듣고 구원을 받았다는 얘기입니다. Бир тууганы болсо кийин өзүнө келип Кудайга кайрылып, Кудайга ишенген, куткарылган адам 그리고 болду. 중국에서 복음을 전하는 사람이 됐어요. Кийин болсо Кытайда башка элдерге жакшы кабарды таркаткан чоң мугалим болду. 죄는 동생이 지었지만 күнөөнү башка өзүнүн кичүү бир тууганы кетирди. 예, 형이 죄값을 갚았습니다. Бирок ошол бир тууганы үчүн өз жаны менен экинчи бир тууганы кун төлөдү. 예, 이와 같은 것이 이 대속법을 좀 이해할 수 있도록 해주는 것 같습니다. Биз бул окуяны айтып берген менен Кудайдын көптөрдүн ордуна чалына тургандык курмандык мыйзамы да ошого окшош. 예, 죄는 우리가 지었습니다. күнөөнүн 그리고 баардыгын биз кетирдик. 우리가 심판을 받아서 지옥에 가는 것이 분명합니다. Биз күнөөкөр болгондуктан биз Кудайдын астында соттолуп, тозокко биз барышыбыз керек. 근데 하나님께서는 그것을 원치 않으셔. Бирок Кудай аны каалаган жок. 예, 여러분들을 사랑하셔서 Кудай силерди аябай сүйгөндүктөн 예, 하나님께서 그 사랑의 편지를 여러분들에게 전해 주십니다. ошол өзүнүн сүйүү катын баардыгыбызга Кудай өзү берди. 예, 히브리서 10장 3절 말씀인데요. Еврейлерге 10-бөлүм 3-аят. 그러나 이 제사들은 해마다 죄를 생각하게 하는 것이 있나니 Бирок жыл сайын алынып келинген курмандыктар күнөөнү эске салып турат. 이는 항소와 염소의 피가 능히 죄를 없이 하지 못합니다. Анткени торпоктордун жана кочкорлордун каны күнөөлөрдү жок кыла албайт. 사람이 죄를 지은 것을요 짐승이 갚을 수 있겠습니까? Эгерде күнөөнү адам кетирип атса, бир торпок же болбосо кочкор, кой келип алып анын күнөөсүн өз мойнуна ала алабы? 예, 할 수 없습니다. Жок. 자, 그래서 5절에 5-аятта 예, 읽어 주실까요? Ошондуктан Машаяк бул дүйнөгө келгенде мындай деген эле: сен курмандыктарды, тартууларды каалаган жоксуң, бирок сен мага дене даярдап койдуң. 예, 오직 나를 위하여 한 몸을 예비하셨도다. Бирок сен мага дене даярдап койдуң. 나를 위해서 대신 죽을 한 몸을 준비하셨다는 거예요. Мен үчүн Кудай өзү бир денени даярдап койду. 예, 하나님께서는 우리를 사랑해 주셔서 준비하셨어요. Кудай бизди ушунчалык баардыгыбызды сүйгөндүктөн, биздин тозокко баруубузду каалабагандыктан биз үчүн ал өзү дене даярдап койгон. 예, 누가복음 2장 31절에요. Лука 2-бөлүм 31-аят. 만민을 위해서 예비하신 것이라 되어 있습니다. 모든 사람들을 위해서 예비된 것이다. Бутпарастардын көзүн ача турган жарыкты даярдап койду. 예, 우리는 몰랐지만, Биз ал жөнүндө биле элек учурда эле. 우리는 알지 못하고 살았지만, Биз ал жөнүндө билбей жашап келген учурда 예, 한 몸을 하나님께서 모든 사람을 위해서 준비하셨어요. биз үчүн Кудай өзү бир денени даярдап койгон болчу. 예, 키르기스탄에 있는 사람들을 위해서도, Кыргызстанда жашаган баардык кыргызстандыктар үчүн, 예, 이 세상에 있는 사람들을 위해서 дүйнө жүзүндөгү жашаган адамдардын баардыгы үчүн 하나님이 준비하셨다. Кудай өзү бир денени даярдап койгон. 예, 자 여기 또 한번 보겠습니다. 1-Тимотейге 1-бөлүм 15-аят. 예, 읽어주실까요? Машаяк Ыйса бул дүйнөгө күнөөкөрлөрдү куткаруу үчүн келди деген сөз туура жана баардык жагынан кабыл алынууга татыктуу. Мен ошол күнөөкөрлөрдүн биринчисимин. 예, 모든 사람이 믿고 기뻐할 말씀이다 그런 거예요.
Бул сөз туура жана бардык жагынан кабыл алынууга татыктуу. 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 세상에 임하셨다. Ыйса Машаяк бул дүйнөгө күнөөкөрлөрдүн бардыгын куткарыш үчүн келди. 예, 죄인. 이 죄인이에요. 내 이름을 넣어도 틀림이 없습니다. Бул күнөөкөрлөрдүн деген сөздүн ордунда өзүмдүн атымды коюп койсом дагы ал сөз туура болот. 예. 나를 위해서 구원하기 위해서 예수 그리스도가 오셨다. Же болбосо Машаяк Ыйса бул дүйнөгө мени куткаруу үчүн келди деп койсок, ал дагы туура болот. 예. 여러분 한 사람만이라도 지구에 있다 해도 예수님 эгерде 오셔서 그 죄값을 дүйнө 갚아주실 겁니다. жүзүндө бир гана адам жашаган болсо дагы ошол бир адам үчүн дагы Ыйса келмек. 예, 마태복음 1장 21절에요. Матай 1-бөлүм 21-аят. 예수님께서 태어났을 때 이름에 대해서 하신 말씀입니다. Ыйса төрөлгөндө ага кандай ысым беришкен. 이름을 예수라 하라. Анын ысымын Ыйса деп койгула. 저는 자기 백성의 죄를 구원하실 자이다. Анткени ал өз элин күнөөлөрүнөн куткарат. 예. 구원하기 위해서 오셨다. Куткарыш үчүн Ыйса бул дүйнөгө келди. 예. 예수님이 누구냐? Ыйса деген ал ким? 빌립보서 2장 6절 이하에 보면은요. Филиппиликтерге 2-бөлүм 6-аяттан баштап жазылат. 예. 하나님과 동등되신 분이 우리의 몸을 입고 오셨다 그런 거예요. Кудайдын ордунда, Кудайдын тактысында отурган Ыйса, ал биз үчүн бул дүйнөгө келип, адамдын кебетесин кийген Ыйса Машаяк. 네. 요한복음 1장 14절에는요. Жакан китеби 1-бөлүм 14-аятта. 말씀이 육신이 되어서 나타나신 바 됐다. Сөз өзү бул дүйнөгө келди. 말씀이 뭐예요? 하나님이시잖아요. Сөз ал Кудай өзү. 우리의 몸을 입고 오신 분이다 그런 거예요. Биздин адамдын кебетесин кийип бул дүйнөгө келди. 그가 예수 그리스도라는 Ал 것입니다. Ыйса Машаяк. 왜 Ыйса 오셨습니까? Машаяк бул дүйнө жүзүнө эмне үчүн келди? 저와 여러분의 죄를 대신 갚아주기 위해서 오신 Мени 겁니다. жана сиздердин бардыгыбыздын күнөөлөрүбүздү куткарыш үчүн келди. 예. 마태복음 20장 28절인데요. Матай 20-бөлүм 28-аят. 같이 찾아보시겠습니다. Чогуу ачабыз. Матай 20-бөлүм 28-аят. 마태복음 20장 28절. 20-бөлүм 28-аят. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니라 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. Анткени адам уулу да өзүнө кызмат кылдыруу үчүн эмес, тескерисинче өзү кызмат кылуу үчүн өз жанын берип, көптөрдү куткаруу үчүн келген деди. 예수님이 오신 것은 자기 목숨을 많은 사람의 대신 제물로 주기 위해서 오셨다고 Ыйса 그랬잖아요. Машаяк өзү бул дүйнөгө курмандык катары келген. Өзүнүн жанын бардык адамдарга бериш үчүн, куткарыш үчүн. 왜? 내가 태어나서 지금까지 지었던 죄 그리고 죽을 때까지 짓는 죄 때문에 지옥에 가는 것을 아시니까. Эмне үчүн? Анткени бир гана Ыйса мен төрөлгөндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин кетирген күнөөлөрүмдү жана өлүмдүн акырына чейин кетире турган күнөөлөрүм үчүн тозокко бара жатканымды билгендиктен ал мен үчүн бул дүйнөгө келген. 예. 심판을 받고 지옥에 갈 수밖에 없다는 것이 분명하니까요. Анткени Кудайдын сөзү боюнча мени сот күтүп турганын жана ошондой эле соттон кийин тозокко бара турганымды билген Ыйса. 예. 그래서 오셨습니다. Ошондуктан мени куткарыш үчүн ал бул дүйнөгө келген. 예. 요한일서 3장 5절인데요. 1-Жакан 3-бөлүм 5-аят. 예. 읽어 주시죠. Машаяк бизди күнөөлөрдөн арылтыш үчүн келгенин жана анда эч кандай күнөө болбогондугун билесиңер. 그가 우리 죄를 없이 하려고 나타나신 바 된 것을 너희가 아나니 그에게는 죄가 없느니라. Бизди күнөөлөрдөн арылтыш үчүн келгенин жана анда эч кандай күнөө болбогондугун билесиңер. 예. 제가 여쭤볼게요. Сиздерге сурообут. 예. 우리가
10달 동안 엄마 뱃속에 있다가 태어났어요. Биз баардыгыбыз апабыздын курсагында 9 ай жатып, андан кийин дүйнөгө төрөлдүк. 예. 엄마 뱃속에 있을 때요. Апабыздын курсагында жатканда 예. 하나님께서 우리의 몸을 조직해 하셨어요. Кудай ошондой эле биздин денебиздин баардыгын жаратып койгон. 예. 하나님의 능력으로 그게 가능한 겁니다. Кудайдын күчү аркылуу биз жаратылганбыз. 엄마가 만들었어요? Же сиздерди апаңыздар жасап койду белет? 엄마가 만들었으면 아주 멋있게, 아주 똑똑하게 Апаңыздар сизди жаратса, жасап кое турган болсо, анда аябай сулуу, аябай акылдуу кылып жасап коймок. 예. 어떤 집에는 딸이 막 10명씩 돼요. Кээ бир үйдө болсо, бир үй бүлөдө 10 кыз катарынан төрөлөт. 예. 아들 낳으려고. Уул төрөгүсү келет, ошондуктан эми кийинкиси уул төрөлөт деп төрө берсе, баардыгы оноо тең кыз болуп калды. 예. 무슨 고생을 그렇게 해요. 엄마가 Эгерде 하면. апасы ошентип жаратса, өзү каалагандай жасап алмак да. Бала кааласа бала. 예. 예. 할 수 없습니다. Адам апасынын колунда эмес ал нерсе. 누가 했다고요? 하나님이 그렇게 하셔요. Бизди ким жаратат? 그래서 Кудай. 시편 138편에 나를 지으심이 너무 놀랍다. 그렇게 돼 있습니다. 138 забурда Кудай мени жаратканы ушунчалык чоң керемет деп жазылат. 예. 하나님의 능력이 있는 겁니다. Чынында буга Кудайдын күчү жумшалган. 예. 그러면 하나님께서 이 몸을 입고 해서 태를 빌리는 것이 어렵겠습니까? Эгерде Кудай бизди энебиздин курсагыбызда жатканда эле жаратып койсо, анда ыйса төрөлүш үчүн бир курсакты алыш үчүн Кудайдын колунан келбей калмак белет. 어렵겠어요? Кыйын болобу Кудай үчүн? 당연하죠. 하실 수 있는 겁니다. Албетте жок. 왜? Эмне 왜 үчүн? 그렇습니까? 여러분들이 왜 죄를 짓고 살아요? Биз баардыгыбыз эмне үчүн күнөө кылып жашайбыз азыр? 아담의 자손이잖아요. Анткени баардыгыбыз Адам атанын урпактары катары төрөлгөнбүз. 아담의 자손이라는 것은 남자의 자녀라는 뜻이에요. Адам атанын урпактары деген сөздүн мааниси эркек аркылуу төрөлгөн адамдарбыз. 예. 남자로부터 태어나게 되면 죄가 있다는 것을 Эркек 아셔야 돼요. аркылуу төрөлгөн адамдардын баардыгы күнөөкөр болушкан. 예. 이 말씀은 죄가 없다. А бул жерде жазылат, анда эч кандай күнөө болбогондугун билесиңер. 예. ыйсада. 아담과 남자와 상관없이 태어나야 이게 가능한 겁니다. ыйса болсо эч бир эркекке байланышы жок төрөлгөндүгүн айтат. 예. 요한 1서 2장 2절 말씀인데요. 1 Жакан 2 бөлүм 2 аятта. 예. Ал биздин күнөөлөрүбүз үчүн, биздин гана эмес, бүт дүйнөнүн күнөөлөрү үчүн чалынган ырайым курмандыгы. 저는 예수 그리스도는 우리 죄를 위한 화목 제물이니 Ал ыйса Машаяк биздин күнөөлөрүбүз үчүн 예, 우리만 위할 биздин 뿐이 гана 아니요. эмес, 예, 우리만 위할 뿐이 아니요. 온 세상의 죄를 위해 бүт 하십니다. дүйнөнүн күнөөлөрү үчүн чалынган ырайым курмандыгы. 예. 한 사람을 통해서요. 우리가 죄인 되었습니다. Бир адам аты аркылуу баардыгыбыз күнөөкөр болдук. 예. 아담을 통해서 우리가 죄가 들어오고 사망이 왔어요. Адам аркылуу бул дүйнөгө күнөө кирди, күнөө менен кошо өлүм кирди. 그건 아시죠? Билесиздер да, 예. 아담을 통해서 우리가 죄 Адам 씨를 аркылуу биз баардыгыбыз күнөө уругун алганбыз. 예. 이거 한번 보시죠. Бул жерде карасаңыздар, 아담 한 사람을 통해서 인류가 시작이 됐고 Адам ата бирөө аркылуу дүйнө жүзүнө биз таркадык. 예. 죄를 갖고 태어나서 죄를 Адам ата 짓는 аркылуу күнөө дүйнөгө кирди дагы, биз баардыгыбыз күнөөкөр болдук. 모든 사람이 죄인이 됐고 Баардык адамдар күнөөкөр болушту. 예. 이건 아시죠? Билесиздерби буну? 예. 아담을 통해서 됐습니다. Адам 사실은. ата аркылуу баардыгыбыз күнөөкөр болгонбуз. 그래서 한 사람으로 말미암아 세상에 죄가 들어왔다. Ошондуктан биз окуп кеткендей, бир адам аркылуу дүйнөгө күнөө кирди. 이것을 하나님께서 자, 죄에 대해서요. 해결하고 천국에 가기 위해서
한 사람을 보냈다. күнөөлөрүбүздөн кутулуш үчүн, арылыш үчүн, баардыгыбыз тозокко эмес бейишке барыш үчүн ал биз үчүн бирөөнү даярдап берди. 그분이 예수 그리스도라. ал өзү ыйса машаяк. 예. 자, 예수님께서요. 세상의 죄를 담당하기 위해서 이 땅에 오셨어요. дүйнөнүн бүт күнөөсүн өз мойнуна алыш үчүн ыйса бул дүйнөгө келген. 예. 고린도후서 5장 21절에는요. экинчи корунтуктарга 5-бөлүм 21-аятта 죄를 알지도 못하신 자로 우리를 대신해서 죄를 지은 것이라고 되어 ыйса 있습니다. машаяк ал күнөөнү билбеген машаяк биз үчүн бүт күнөөнү өз мойнуна алды. 예, 여러분들을 대신해서 죄를 짊어졌다 그렇게 되어 있습니다. Жооп башкача сөз менен айтканда, сиздердин баардык күнөөлөрүңүздөрдү ыйса өз мойнуна алды. 예. 자, 우리가요. 태어나서부터 Мисалы үчүн биз мынтип элестетсек болот да, төрөлгөндөн баштап 이만큼 살았어요. монча жыл жашадык азыркы күнгө чейин. 예, 조금 남았어. акыркы мынча дагы кыска жашообуз калды. 여러분들의 죄가요. 이와 같이 하나님 앞에 다 기록이 돼 있다는 거 күнгө 아세요? чейин канча жыл жашап, канча күнөө кетирсеңиз, ошолордун баардыгы монча Кудайдын китебинде жазылып калган. 예. 이것 때문에 심판을 받습니다. ошо 앞으로 Кудайдын 짓는 것도 астына 마찬가지입니다. кетирген жазылган күнөөлөр үчүн адам соттолот дагы тозокко барат. 예. 앞으로 살면서 짓는 것도 마찬가지예요. Ошондой сыяктуу эле келечекте жашап, анан кетире турган күнөөлөрүбүздү дагы Кудай билет. 이 기록되어 있는 것이 어디냐? Бул жазылган баардык күнөөлөр кимдин алдында турат? 하나님 앞에 있다는 거예요. Кудайдын алдында. 그렇기 때문에 내 앞에 거저 있다. 처음에 찾았던 말씀처럼 그대로 있는 거예요. Ошондуктан биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгы Кудайдын астында чогулуп, топтолуп турат. 우리는 잊어버렸지만, Биз кетирген күнөөбүздү бат эле унутуп коебуз. 예, 미워하는 것도, Бирөөнү жек көрсөк, ал да 화내는 унутулуп 것도, калат. Бирөөгө ачуулансак, ал да унутулат. 욕하는 것도, Бирөөнү урушсак, сөксөк, 예, 다 기록이 돼 있고 бирок 죄입니다. учурунда кетирген күнөөлөрдүн баардыгы Кудайдын астында жазылып калган. 예, 우리 죄가 하나님 앞에 있다는 것을 우리는 잘 알고 있습니다. Биз дагы жакшы билгендей, күнөөлөрүбүздүн баардыгы Кудайдын алдында турат. 자, 이것이 없어지면은요, Эгерде Кудайдын астында болгон күнөөлөрдүн баардыгы жок болунса, 이게 없어지면은요, жок болсо, 하나님 심판할 근거가 없어져요. анда Кудай дагы соттобой турган болот. 예, 그래서 이것을 처리하기 위해서 Ошондуктан Кудайдын астында жазылган биздин баардык күнөөлөрүбүздү жок кылыш үчүн 예, 예수님을 세우신 겁니다. ыйса машаякты ал жиберген. 예. 이사야 성경 53장 Ышая китеби 53-бөлүм 6절을 한번 보시겠습니다. 6-аят. 이사야 성경 Ышая 53-бөлүм 6절 6-аят. 같이 읽겠습니다. Баардыгыбыз чогуу окуйлу. Биз баарыбыз койлордой болуп адашып жүрдүк. Ар кимибиз өз жолубузга бурулуп кеттик. Ошондо Теңир баарыбыздын күнөөлөрүбүздү анын мойнуна жүктөдү. 예. 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 살아왔습니다. Биз баарыбыз койлордой болуп адашып, өзүбүз каалагандай өз жолубузга бурулуп жашап жүргөнбүз. 그대로 가면 지옥에 간다는 것을 하나님께서 아시니까 Ошол эле жол менен баратып, анан өлүп калсак, тозокко бара турганыбызды Кудай билип көрүп турду. 예. 우리의 모든 죄를요. Ошо биздин тозокко барганыбызды Кудай каалабагандыктан, 죄 없으신 예수님에게 넘겼다는 뜻이에요. күнөөсү жок ыйсага биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгын алып, анын мойнуна жүктөп койду. 예. 이게 나라 우리 각자라고 생각해 봅시다. Мисалы үчүн буну мен деп элестетели, баардыгыңыздар, сиздер. 우리 죄를 갖고선 하나님 앞에 서야 돼요. Биз ошо кетирген күнөөлөрүбүз үчүн Кудайдын астына келишибиз керек. 그때 이렇게 되면 지옥에 갈 수밖에 없으니까. Күнөөлөрүбүз менен тура турган болсок, анда күнөөлөрүбүз менен кошо тозокко барабыз. 예. 예수님을 세우신 거예요.
Бирок ошону каалабаган Кудай өзү биз үчүн Ыйса Машаякты даярдап. 죄가 없다는 죄 기록들 이런 것이 없다라는 것이에요. Анда Ыйсада бир дагы күнөө жок. 예, 이런 것이 없다고 기록된 것이 없어요. Биздикине окшогон күнөө жок. күнөөсү аныкы жазылган да жок. 예, 그래서 우리를 구원하시기 위해서 이 죄를 예수님에게 넘겼어요. Ошондуктан бизди куткарып алыш үчүн биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгын күнөөсү жок Ыйсага жүктөп койду. 예, 누가? Ким жүктөдү? 하나님이 Кудай. 누구에게? Кимге жүктөдү? 예수님에게. Ыйсага. 내 것이 여기로 가 있는 거예요. Эми менин күнөөлөрүм баардыгы Кудайдын алдында Ыйсага кетти, жүктөлдү. 그러면 죄값이 이 죄값이 무엇입니까? А күнөө үчүн жаза эмне деп айттык эле? 죽음이에요, 죽음. өлүм. 자, 그래서 이 죄를 짊어진 것을 세례 요한이 봤던 것입니다. Ошо сууга чөмүлдүрүүчү жакан Ыйсаны көрүп эмне деп адамдарга күбөлөндүрдү эле. 예, 요한복음 1장 29절에 Жакан 1-бөлүм 29-аят. 예, 같이 한번 읽어볼까요? Баардыгыбыз чогуу окуйлу. Кийинки күнү Жакан өзүн көздөй келе жаткан Ыйсаны көрүп, бул Кудайдын курмандык козусу, ал дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алат. 예, 몇 번이나 요한이 소리쳤습니다. Жакан болсо өзүнө келе жаткан Ыйсаны көрүп, элдерге жарыялап кыйкырды. 예, 자, 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Бул Кудайдын курмандык козусу. 예, 세상 죄. Ал дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алат. 예, 세상에 살았던 사람의 죄. Дүйнө жүзүндөгү баардык жашаган адамдардын күнөөсүн, 세상에 살고 있는 죄. азыркы учурда жашап жаткан адамдардын күнөөсүн, 세상에 이제 앞으로 살 사람들의 죄까지. келечекте жашай турган адамдардын күнөөсүнүн баардыгын, 예, 세상 죄 포함이 돼 있잖아요. ошол дүйнөнүн күнөөсү деген сөз ошону билдирет. Өткөнкү, азыркы жана келечектеги күнөөлөрдүн баардыгы биригип. 예, 세상 죄를 짊어지고 간다, 지고 간다. Дүйнө жүзүнүн баардык күнөөсүн Ыйса өз мойнуна жүктөп алды. 예. 자, 여기 보세요. 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Буга чейин биз айтып кеткендей, бул Кудайдын курмандык козусу, ал дүйнө жүзүнүн баардык күнөөсүн өз мойнуна алды. 죄짐을 짊어졌어요. Күнөө бул чоң. 예. 근데 이 죄짐이 누구의 죄냐면 세상의 죄짐입니다. Бул чоң күнөө грузун өзүнө жүктөп алды Ыйса. Ал дүйнө жүзүндөгү баардык адамдардын күнөөсү. 아담부터 시작해서 Адам атадан баштап, 예, 우리 시대에 우리까지 азыркы жашап жаткан бизге чейин баардык адамдар, 우리의 아들, 딸, 손자, 앞으로 태어날 생명, 영원 마지막 사람까지 биздин балдарыбыз, уулдарыбыз, неберелерибиз, чөбөрөлөрүбүз, андан кийинки төрөлө турган адамдардын баардык келечектеги күнөөлөрүн 이 안에 넣으신 거예요. баардыгын бир жүктөп алган. 예, 여기에 보면요, 여기가 키르기스탄이에요. Бул дүйнөнүн картасы турат, ал жакта Кыргызстан да бар. 예, 비스켓, 깐트에 있는 사람들 죄, Бишкекте жашаган адамдар, Кантта жашаган адамдардын баардык күнөөсүн, 이스쿨에 있는 사람의 죄 Ысык көлдө жашаган адамдардын баардык күнөөсү, 여기에 들어가 있는 거예요. баардыгын бириктирип, чогултуп өз мойнуна жүктөп алды. 예, 우리 각자로 보면은요, Бизди өзүбүздү карап көрсөк, 태어나서부터 지금까지 살았던 죄가 들어가 있고, биздин төрөлгөндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин кандай күнөө кетирсек, ошонун баардыгы Ыйсага кетти. 우리의 지금 짓는 죄도 들어가고, Азыркы учурда кетирип жаткан күнөөлөрүбүздү дагы Ыйса көрүп алды өзүнө. 예, 죽을 때까지 보세요. 죽을 때까지. Өлүмдүн акырына чейин кетире турган келечекте күнөөлөрдүн баардыгын Ыйса өз мойнуна 이 안에 жүктөп алды. 들어가 있어요. 이 안에 들어가 Мунун 있습니다. баардыгы Ыйсанын чоң күнөө баштыгына кетти. 사람이 보고 있어요. Адам болсо карап турат. 여기에 개미 한 마리를 세웠습니다. Мисалы үчүн бул жерде бир кумурска бара жатат. 예, 이 개미는 이 끝까지 가는데요.
бул кумурска болсо бул баштан бул аягына чейин келиши керек. 사람은요, 여기 있을 때도 보고, Адам болсо бул жерде турат. Кумурска бул жерден кантип басса аны көрөт. 여기 있을 때도 보고, Так ортосуна келгенде аны да көрө алат. Бир эле көз ирмемде. 여기 있을 때도 보죠. Бул жерде дагы көрө алат. 끝에 가도 봅니다. Анан кумурска бул жол менен аягына кантип жетет, ошону дагы көрө алат. 개미는 걸어가는 것만 보고 가요. Кумурска болсо кайсы жол менен кантип баратат, ошону эле карап мындай басат. 보는 게 달라요. Кумурсканын көз карашы менен адамдын көз карашы башка. 예. 이 개미와 같은 게 우리 인생입니다. 모르고 Кумурскага 살아가요. окшоп бара жаткан бул биздин жашообузду көрсөтөт. Эч нерсени көрбөй билбей, түйшүккө батып, мынтип күнөө кетирип жашай беребиз. 하나님은 여기도 보고 지금도 보고 앞으로 것도 보시는 거예요. Кудай болсо биздин жашообуздун эң башталышын, азыркы учурду дагы, келечекте да кандай жашоо менен жашайсыз, ошонун баардыгын бир эле учурда көрүп коет. 그래서 죽을 때까지 죄까지 포함을 시킬 수 있는 거예요. Ошондуктан бир гана Кудайдын колунан келе турган нерсе биздин өткөнкү, азыркы, келечекте күнөөлөрүбүздүн баардыгын чогултуп туруп, анан Ыйсанын мойнуна жүктөй алат. 예, 그래서 여러분들의 각자 이름만 기록한 게 아니고 세상 죄다 이렇게 해서 얘기하고 있는 Дүйнөнүн 겁니다. баардык адамдардын аттарын жаза берсе, Библияга толуп кетмек. Ошон үчүн баардыгын бириктирип, баарыбызды камтып туруп, дүйнөнүн баардык күнөөсү деп жазып койгон. 예, 이 안에 우리 제가 분명히 들어갔다는 것을 말씀을 드렸습니다. Дүйнөнүн жүзүнө биз баардыгыбыз чогуу киребиз. 예, 그러면은 죄값을 갚아줘야 되는데 Андай болсо эми кун төлөнүшү керек. 다른 것으로는 할 수 없다. 다른 일로는 할 수 없다. 그 말이 다른 것으로는 안 된다 그런 뜻입니다. башка ысым, башка нерсе менен куткарууга ээ болууга мүмкүн эмес. 예, 이사야 성경 53장 5절 말씀인데요. Ишая 53-бөлүм 5-аят. 자, 이거 보고 같이 읽어 보겠습니다. Бул 5-аятты баардыгыбыз чогуу окуйлут. 예. 이거 보고 Экрандан карап чогуу окуйлу. 예. Ишая 53-бөлүм 5-аят. 읽어 주세요. Бирок ал биздин күнөөлөрүбүз үчүн жарадар болду. Биздин мыйзамсыздыктарыбыз үчүн кыйналды. Бизге тынчтык болуш үчүн ал жазага тартылды. Анын жарааты менен биз айыктык. 예. 이제 남은 것은 대신 죽어야 되는 겁니다. Биздин баардык күнөөлөрүбүздү өз мойнуна алгандыктан эми күнөө үчүн ал жазага тартыла турган иш гана калды. 그래서 예수님께서 대신 죽으셨어요. Ошондуктан биз үчүн Ыйса өзү жазаланды. 그가 찔림은 우리의 허물을 인하며 Биздин күнөөлөрүбүз үчүн ал жарадар болду. 예수님이 찔려서 찔린 것은 내 죄를 때문에 그렇다는 거예요. Ыйсанын баардык денеси менин кетирген ар бир күнөөм үчүн жарадар болду. 예수님이 상하신 것은 우리의 죄악을 때문에 Биздин 그렇습니다. мыйзамсыздыктарыбыз үчүн ал кыйналды Ыйса. 예. 이 광경을요 영화로 만든 것이 있습니다. Ушул биз окуп кеткен аяттарды адамдар фильм катары жасашкан, ошону көрөлүт. 예, 같이 한번 보시겠습니다. Ыйса кандай жарадар болуп, биз үчүн кандай чоң кыйынчылыкка барганын, кыйналганын. 제 길로 바꿔놓고다 우리를 구원하시기 위해서 예수님께서 십자가를 지셨습니다. Бизди баардыгыбызды куткарыш үчүн Ыйса өз жанын аябастан айкаш жыгачка кадалды. 8절에요. 8-аят. 읽어 주시죠. 53-бөлүм 8-аят.
Ал камактан жана соттон алынды, бирок анын санжырасын ким айтып бере алат? Анткени ал тирүүлөрдүн жеринен бөлүнүп алынды. Менин элимдин кылмыштары үчүн өлүм жазасына тартылды. 예, 예수님께서 이렇게 형벌을 받으신 것은 Ыйса Машаяк эмне үчүн мындайча азап кайгыга жана бул жазага тартылып атат? 하나님의 백성 모든 사람들의 허물 때문입니다. Анткени Кудайдын бардык элин кылмыштардан куткарып алыш үчүн, күнөөдөн куткарып алыш үчүн барды. 그러나 말씀을 듣는 우리는 압니다. Бирок бул сөздү угуп бүгүн биз бардыгыбыз бул жөнүндө билдик, 사람들은 түшүндүк. 모르지만 우리는 알아요, 이제. Башка адамдар билбесе да биз бул чындыкты эми билебиз. 예수님께서 왜 십자가에서 Ыйса 형벌을 Машаяк 당했습니까? эмне үчүн мындай жолго барды? Эмне үчүн азап чекти? 예, 나를 사랑하셔서 Мени ушунчалык ал сүйгөндүктөн, 내가 지옥에 가는 것을 원치 않으셔서 менин тозокко барышымды Ыйса каалабагандыктан мен үчүн өз жанын берди. 이 낮은 몸을 입고 오셔서 대신 죽으신 겁니다. Мен үчүн ал өзү бул дүйнөгө адамдын кебетесин кийип келип бул ишке барды. 예, 14절입니다. 14 аят. 예. 고린도 Экинчи Корунтуктарга 5-бөлүм 14 аят. 예, 같이 한번 또 읽겠습니다. Дагы чогуу окуйбуз. Анткени Машаяктын сүйүүсү бирөө бардыгы үчүн өлдү, демек бардыгы өлүштү деп ойлогон бизди ошентүүгө милдеттендирет. 예, 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 모든 사람이 죽은 Бирөө 것이. бардыгы үчүн өлдү, демек бардыгы өлүштү. 예. 복음을 듣는 우리는요. Жакшы кабарды уккан биз 들으면 되지요. жөн эле уксак гана бизге ошол жетиштүү болот. 예수님은요. Биз жөн эле угабыздагандан кийин куткарууга ээ болобуз. 이 세상의 형벌을 담당하시기 위해서요. Ыйса болсо биздин дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алыш үчүн 그 십자가를 지기 전에 겟세마네 동산에서 기도를 하셨습니다. ошол айкаш чыгачка кадалганга чейин Ыйса Гефсимания жеринде барып аябай Кудайга жалынып сыйынган болчу. 예, 얼마나 간절히 기도한 줄 아십니까? Канчалык ал сыйынганын кантип билсек болот. 땀이 떨어지는데 핏방울이 되어서 떨어진다. Аябай маңдайынан тери аккандыктан ошол тери ар бир тамчылаган канга окшогон. 예. 왜 그렇게 기도한 줄 아십니까? Эмне үчүн ал ошончолук кыйналып сыйынган? 고통이 얼마나 큰 고통이고 Анткени дүйнө жүзүнүн күнөөсүн өз мойнуна алганда канчалаган чоң азап күтө тургандыгын ал билгендиктен 이 길을 피하게 해달라고 기도를 하셨죠. ошол жолдон мени ошол жолдон алыстат. 예. 다만 아버지의 뜻대로 하소서. Бирок бир гана сен каалагандай сенин эркиң боюнча аткарылсын деп. 우리 육신을 입었기 때문에 그 고통이 어떤지 알기 때문에 피하고자 하는 마음이 Биз 있었습니다. адам баласынын денесин кийип келгендиктен ошондуктан дене канчалык азап тарта тургандыгын, канчалык кыйнала тургандыгын ал билген. 얼마나 고통스러운 그 길이기 때문에 알고 있기 Канчалык 때문에 чоң 그렇습니다. кыйынчылыкка барган Ыйса 결코 쉬운 것이 아닙니다. ал жөн эле өлүп калган жок. 그러나 그러지 않으면 모든 사람의 지옥에 가는 것이 당연하니까. Эмне үчүн ал ошол азап жолуна, жаза жолуна барды? Анткени биз күнөөкөр адамдардын бардыгы тозокко баруусун каалаган жок. 예, 십자가의 그 형벌의 길을 가신 겁니다. Ошондуктан биз үчүн ошол азап жолуна айкаш чыгачын алып, ошо өз жанын бериш үчүн жолго барган. 예, 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 모든 사람이 죽은 Бирөө 것이다. бардыгы үчүн өлдү, демек бардыгы өлүштү. 내 죄 값이 십자가에서 치러졌다는 것입니다. Менин күнөөлөрүм үчүн кун айкаш чыгачта төлөндү. 예, 아담으로부터 우리는 죄인으로 태어났는데, Адам ата аркылуу биз бардыгыбыз күнөөкөр болгонбуз. 예, 여기 한번 보시죠. Бул жакты карасаңыздар. 예, 한 사람 예수 그리스도 의의 대표입니다. Бирөө аркылуу, Ыйса аркылуу. 예, 우리를 대신해서 십자가에서 죽으시고 Биз үчүн ал айкаш чыгачка кадалды. 대신 죽었습니다. Биз үчүн ал өз жанын берди. 그래서
세상에 있는 Günahkor 사람들의 죄값을 болгон 갚아준 биз, 거예요. күнөөкөр болгон бизди ыйса өз өлүмү менен адил адам кылды. 예. 나를 대신해 죽어서 내 죄값을 갚아주고 나는 Мен үчүн дагы ал өз жанын берди. Мен үчүн кун төлөдү. 의의 행동으로 인해서 자, 의롭게 되는 것입니다. Өз адилеттүү ишинин негизинде мени ал адил адам кылды. 예. 예수님이 십자가에서 자, 마지막으로 하신 말씀이 있죠. Ыйса айкаш чыгачка кадалганда өлөрүнүн астында эң акыркы айтылган сөзү бар. 예. 뭐라고 하셨습니까? Эмне деп айтты? 예. Аткарылды. 예. 다 이루었다 하셨어요. Аткарылды. 무엇을 다 이루었느냐? Ыйса эмнени аткарды? 저와 여러분들의 모든 죄값을 다 갚았다 그겁니다. Менин жана сиздердин баардыгыбызды күнөөбүздү өз мойнуна жүктөп алды. 물과 피를 다 흘려서 다 갚으셨습니다. Бүт канын биз үчүн төгүп, биз үчүн айкаш чыгачта кун төлөдү. Биздин күнөөлөрүбүз кечирилиш үчүн. 예. 이 속죄의 제물이 죽었던 것처럼 Курмандык козулар же болбосо торпоктор өлүмгө душар болгондой, кан төккөндөй. 예. 레위기서 17장 11절 말씀이에요. Лебилер 17 бөлүм 11 аят. 육체의 생명은 피에 있습니다. Анткени дененин жаны каны. 예. 내가 이 피를 너에게 주어 Мен ал канды силердин жаныңарды күнөөдөн тазартуу үчүн 예. 피를 흘렸잖아요. чалынуучу жайга дайындагам. 예수님이 흘리신 피를 얘기하는 겁니다. Бул Ыйсанын биз үчүн төккөн канын билдирет. 예. 너희 생명을 위하여 속하게 하였나니 생명의 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. Анткени ал кан жанды тазартат. 예. 예수님의 피로 우리 죄값을 갚았다. Ыйсанын биз үчүн төккөн каны аркылуу биз күнөөлөрдөн кутулдук. Биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгы кечирилди. 예. 나를 위해서 예수님이 피를 흘려 주셔서 Менин 값을 күнөөлөрүм үчүн Ыйса өзү кун төлөдү. 예. 에베소서 1장 7절 말씀 같이 Эфестиктерге 찾겠습니다. 1 бөлүм 7 аятты ачабыз. Эфестиктерге 1 бөлүм 7 аят. Эфестиктерге 1 бөлүм 7 аят. 같이 읽겠습니다. Чогуу окуйбуз. 우리가 Кудайдын мол ырайымынын негизинде уулунун каны аркылуу кун төлөнүп күнөөлөрүбүз кечирилди. 예. 그 은혜의 풍성함을 따라 그의 피로 말미암아 구속 죄 사함을 받았다. Кудайдын мол ырайымынын негизинде уулунун каны аркылуу кун төлөнүп күнөөлөрүбүз кечирилди. 예. 예수님께서 흘리신 피로 Ыйсанын биз үчүн төккөн каны аркылуу 죄값을 갚아서 사함을 얻었다. күнөөлөрүбүз баардыгы кечирилди. Анткени биз үчүн кун төлөндү. 예. 우리를 위해서 대신 죽고 죄값을 갚아주신 분이 있다라는 것입니다. Бул сөздүн мааниси сиздер үчүн, сиздердин кетирген күнөөңүздөр үчүн кун төлөнгөн, сиздерди куткарган куткаруучу бар. 예. 에베소서 9장 12절 말씀인데요. Еврейлерге 9 бөлүм 12 аят. 예. 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 드리사 Текелердин торпоктордун каны менен эмес, өз каны менен бир ирет ыйык жайга кирип, бизге түбөлүк куткарылуу алып берди. 예. 염소와 피로 하지 않고 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 드리셨다. Мурунку учурдагыдай эмес, текелердин торпоктордун каны менен эмес, өз каны менен бир ирет түбөлүктүү куткаруу алып берди. 영원한 속죄를 이루셨다. Түбөлүккө куткаруу алып келди. 한 번에 Бир ирет 영원히 갚았다. түбөлүккө баардык күнөөлөрдү кечирди. 예. 한 번에 안 됐으면은요. Эгерде бир жолу, бир ирет ал баардык күнөөлөрдү өз мойнуна ала албаса, 예수님이 계속 오셔서 계속 анда 갚아서 биз 죽어야 күнөө 돼요. кетирген сайын Ыйса жыл сайын биз үчүн келе бериши керек болчу, биз үчүн жыл сайын канын төгө бериши керек болчу. 예. 24절에
24-аят. 읽어주시죠. Анткени Машаяк чыныгы ыйык жайдын үлгүсү боюнча колго жасалган ыйык жайга эмес, азыр биз үчүн Кудай алдында тирүү үчүн асмандын өзүнө кирди. 예, 예수님은 참 형상의 하나님 앞에 들어가셨습니다. Ыйса Машаяк болсо ошол куткаруу ишин аткарып Кудайдын өзүнө келди. 25절. 25-аятта. Ыйык жайга жыл сайын өзүнүн эмес курмандыктын каны менен кирген башка ыйык кызмат кылуучуга окшоп, Ыйса өзүн кайра курмандыкка алып келиш үчүн кирген эмес. 26절이요. Болбосо ал дүйнө жаратылгандан бери бир нече ирет азап чегиши керек болор эле. Бирок ал өзүн курмандыкка берүү менен күнөөнү жок кылуу үчүн кылымдын акырында бир ирет келди. 예. 옛날에 대제사장은 해마다 제사를 드려서 성소에 들어갔습니다. Байыркы келишимде болсо, ыйык кызмат кылуучу адамдардын күнөөсү үчүн жыл сайын курмандык менен Кудайдын астына келген болчу. 그렇게 해서 갚아지면 26절에 있는 것처럼 세상을 창조할 때부터 자주 하나님께 들어가야 Эгерде 된다는 Ыйса бул 것입니다. дүйнөгө келип ошол ыйык кызмат кылуучулардай бир гана жолу биздин күнөөлөрүбүздү ала албай турган болсо, анда дүйнө жаратылгандан баштап бүгүнкү күнгө чейин ал бир нече ирет биз үчүн келип өз канын төгүш керек 그래서 болчу. 한 번에 영원한 제사를 드려서 들어가시죠. Ошондуктан Ыйса бир ирет өзүнүн жаны менен, курмандыгы менен түбөлүккө кечирим алып келди. 예, 여기 한번 보시죠. Бул экрандан да карайбыз. 예, 아담부터 예수님 시대까지는 예수님이 갚아주실 것을 믿었습니다. Адам атадан баштап Ыйсанын келе турганга убакытка чейин жашаган адамдар Ыйса келип биздин күнөөлөрүбүздү кечирет деген ишеним менен жашап келишкен. 예수님부터 마지막 사람들이 갚아주신 것을 믿는 겁니다. Ыйса бул дүйнөгө келип, андан кийин дүйнөнүн акырына чейин акырындагы жашаган адамдардын баардыгы күнөөлөрүбүз кечирилгендигине ишенип жашайбыз. 한 번에 영원한 속죄를 갚으신 түбөлүккө 겁니다. кечирим алып келди. 예, 앞으로 죄까지 다 갚은 거다. 그 Биздин 말입니다. келечекте кетире турган күнөөлөрүбүздүн баардыгын ал өзүнө алып кетти. 예. 자, 예수님이 죽으신 것을 현재로 놓고 생각해 볼게요. Ыйса Машаяктын айкаш чыгачка кадалып өлгөн убактысын учурдагы азыркы учур деп элестетсек, 예, 과거의 사람들 죄까지, өткөнкү жашоодогу адамдардын баардык күнөөсүн, 미래의 사람들까지 포함한 겁니다. келечектеги жашай турган адамдардын баардык күнөөсүн камтып бириктирип, 그래서 영원한 속죄라고 하는 거예요. ошондуктан 영원한 속죄. түбөлүк кечирим деп айтабыз. 예, 나를 보면은 Менин өзүмдү карап көрсөм, 예수님이 죽을 때로 기점을 보면 태어나는 것도 미래, 지금도 미래, 앞으로도 미래입니다. Ыйса Машаяк үчүн менин өткөнкү жашоом, азыркы жашоом, келечектеги жашоом баардыгы Ыйса үчүн келечектеги мезгил болчу. 예, 단번에 영원한 속죄에 포함됩니다. Менин күнөөлөрүмдүн баардыгын, өткөнкү, учурку, азыркы, келечектеги күнөөм баардыгын бириктирип Ыйса алып кетти. 예, 단번에 영원한 속죄를 이루셨습니다. Менин баардык күнөөлөрүм кечирилди. 예, 내 죄값을 다 갚아 주신 겁니다. Менин күнөөлөрүм баардыгы үчүн Ыйса өз каны менен кун төлөп койду. 예, 한 번에 Бир жолу, бир ирет 영원히 түбөлүккө кечирим алып келди. 사해 주신 겁니다. түбөлүккө биздин баардык күнөөлөрүбүздү кечирди. 예, 히브리서 10장 17절 말씀에 보면은요. Еврейлерге 10-бөлүм 17-аятта. 17절입니다. Еврейлерге 10-бөлүм 17-аят. Ошондон кийин алардын күнөөлөрү менен мыйзамсыздыктарын эстебейм. 예, 18절. 18. Ал эми күнөөлөр кечирилгенден кийин күнөө үчүн курмандык алып келүүнүн кереги жок. 예. 저희 죄와 저희 불법을 내가 다시 기억지 아니하리라. Алардын күнөөлөрү менен мыйзамсыздыктарын эстебейм. 왜? 한 번에 영원히 속해 주시고 Эмне үчүн эстебейм 다 деп 갚았다고 бир 하셨으니까. ирет баардыгы кечирилгендиктен, кун төлөнгөндүктөн, 이것을 사했은즉 다시 제사 드릴 것이 없다. баардыгы кечирилгендиктен, баардыгы үчүн кун төлөнгөндүктөн кайрадан курмандык алып келүүнүн кереги жок. 예. 우리 죄를 한 번에 다 갚으셨어요. Биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгын Ыйса бир ирет баардыгын кечирип түбөлүккө кечирим алып келди. 예. 자,
이것도 한번 보시죠. кийинки аятты да карайбыз чогуу. 자, 이사야 ышая 성경 китеби 43-бөлүм 예, 읽어 주실까요? 25 аят. Мен өзүм сенин кылмыштарыңды өзүм үчүн өчүрөм. Сенин күнөөлөрүңдү эстебейм. 예. 우리가 지옥 가는 건 하나님이 싫어하셔요. Биздин тозокко барыбызды Кудай каалаган жок. 그래서 대신 죽으시고 우리 죄를 다 지웠어요. Ошондуктан мен үчүн Ыйса өзү келип өз жанын берип, мен үчүн кун төлөп, күнөөлөрүмдүн баардыгын кечирип койду. 예. 내 죄를 기억지 아니하리라. Күнөөлөрүм кечирилгендиктен эми сенин күнөөлөрүңдү, мыйзамсыздыктарыңды эстебейм. 예. 내 죄를 등 뒤에 버리셨다. Анткени өзүнүн аркасына баардык күнөөлөрүбүздү ыргытып салды. 예. 그래서 기억지 않겠다. Ошондуктан эми күнөөлөрүңдү эстебейм. 하나님 앞에 우리 죄가 기록이 돼 있었습니다. Биздин күнөөлөрүбүз Кудайдын алдында мындайча жазылуу болчу. 예. 예수님이 피를 흘려서 Ыйса Машаяк өз канын төгүп, 예. 우리 죄를 지웠다. биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгын жууп салды. 예. 죄가 보입니까? Эми күнөө көрүнөбү же жокпу? 없어진 거예요. Күнөөлөр кан менен баардыгы жуулду. 죽을 때까지 모든 죄가 그렇게 된 겁니다. Өлүмүбүздүн акырына чейин кетире турган күнөөлөрдүн баардыгын алып Ыйса өз каны менен жууп койду. 예. 요한복음 5장 24절 말씀인데요. Жакан 5-бөлүм 24-аят. 예. Жакан 5-бөлүм 24-аят. Чындыкты силерге чындыкты айтып коеюн. Менин сөзүмдү угуп, мени жиберген Кудайга ишенген адам түбөлүк өмүргө ээ. Ал соттолбойт, анткени өлүмдөн өмүргө өттү. 내가 진실로 너에게 이르노니 내 말을 듣고 자, Чындыкты силерге чындыкты айтып коеюн. Менин сөзүмдү угуп, 예수님이 우리를 위해서 하신 말씀을 듣고 Ыйса Машаяк мен үчүн эмне иш аткарды? Ошого байланышкан сөздү угуп, 나 보내신 이를 믿는 자는 영생을 얻었고 мени жиберген Кудайга ишенген адам түбөлүк өмүргө ээ. 심판에 이르지 아니고 사망에서 생명으로 옮겼느니라. 안ткени өлүмдөн өмүргө өттү. 왜 심판을 받지 않아요? Эмне үчүн адам эми соттолбойт? 예수님이 받았어요 이미. Анткени биз соттоло турган үчүн сотко Ыйса биз үчүн барды. 그래서 Биздин ордубузга барды. 사망 지옥에서 생명으로 옮겼느니라. Ошондуктан Кудай өзү бизди өлүмдөн өмүргө өткөрүп койду. 이미 갈 곳이 딱 바뀌었다는 Эми 것입니다. болсо биздин бара турган жерибизди Кудай алмаштырып койду. 어떻게? Кандайча? 믿는 것 Эмне 동시에. аркылуу? 믿는 것 동시에. Биздин ишенимибиз аркылуу. 예, 천국이라는 것은 영원한 생명이 있는 것입니다. Бейиш деген ал түбөлүк өмүр, түбөлүк жашоо бар жер. 예, 17장 3절인데요. Жакан 17-бөлүм 3-аятта. 같이 읽겠습니다. Чогуу окуйбуз. Ал түбөлүк өмүр, жалгыз чыныгы Кудай сени жана өзүң жиберген Ыйса Машаякты таануу. 예. 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이다. Түбөлүк өмүр, жалгыз чыныгы Кудай сени жана өзүң жиберген Ыйса Машаякты таануу. 예. 알겠어요? Түбөлүктү, өмүрдү, Кудайды, Ыйса Машаякты тааныдыңыздарбы? 예. 예수님이 무슨 일을 했는지 아시겠습니까? Ыйса Машаяк сиз үчүн эмне иш аткаргандыгын билдиңизби? 예. 나를 위해서 대신 죽으시는 일을 했습니다. Сиздер үчүн, мен үчүн ал кун төлөш үчүн өз жанын берип бизди куткарып алды. 예. 에베소서 2장 8절 말씀입니다. Эфестиктерге 2-бөлүм 8-аят. 예. Силер ырайымдын негизинде ишеним аркылуу куткарылдыңар. Бул силерден эмес, бул Кудайдын белеги. 예. 이 복음의 말씀은 은혜로 하나님께서 이루어 주신 겁니다. Бул жакшы кабар же болбосо куткарууга байланышкан сөз Кудайдын ырайымынын негизинде. 우리는 들었습니다. Ошо Кудайдын сөзүн, Кудайдын ырайымын биз сөз аркылуу уктук. 믿으십니까? Ошо Кудайга, Кудайдын ырайымына ишенесиздерби?
예, 그러면 구원을 얻은 것이라고 되어 있습니다. анда сиз куткарылдыңар. 예, 예, 하나님의 선물이다 되어 있습니다. Бул силерден эмес, Кудайдын белеги. 예, 선물 받으셨어요? Кудайдын белегине ээ болдуңуздарбы? 예, 받으셨어요? Кудайдын белегине ээ болдуңуздарбы? 예, 선물은요 돈 주고 받는 거 아닙니다. 벨레- 무엇을 해서 받는 것이 아니에요. Белекти эч качан акча төлөп же болбосо белек алыш үчүн аракет жумшап анан албайбыз. 어떻게 받아요? Кантип алабыз белекти? 거저 받는 거예요. 거저. Жөн эле бекер алабыз. 예, 그것이 선물입니다. Ошол куткаруу деген бул Кудайдын чоң бизге берген белеги болот. 이게 너무너무 크기 때문에 무엇을 해서 받을 수 있는 것이 Бул 아니에요. аябай ыйык белек болгондуктан адамдын колунан эч нерсе келбейт ошол белекти алыш үчүн. 그냥 선물로 받는 겁니다. Ошондуктан ыйык нерсе болгондуктан Кудай баардыгыбызга бекер берет. 예, 천국에 가시겠어요? Эми бейишке барабызбы баардыгыбыз? 예, 죄가 없으면 사함을 받으면 가는 겁니다. Кимдин күнөөсү кечирилсе, ал адам бейишке барат. 예, 천국에 갈 수 있어요? Бейишке барасыздарбы? 예, 가시겠어요? Барасыздарбы бейишке? 예, 좀 되겠으니까 30대 기다려서. 그래요. 자, 예, 하여튼간 할렐루야입니다. 할렐루야. Чынында бейишке бара турган болсоңуздар, анда баардык даңк Кудайга тааныш болсун. 예, Аллилуйя. 예, 자꾸 들으시면요 더 확실하게 되는 겁니다. Бул сөз болсо, мындан ары дагы ошо Кудайдын сөзүн уга берсек, ошончолук түшүнүктүү болот, ошончолук дагы ишенимибиз бекемдей берет. 예, 천국에 가실 수 있는 분 손 한번 들어보세요. Ким бейишке барам десе, колуңузду көтөрсөңүздөр. 예, 저는 두 손 들었어. 나는 Мен 확실히 эки 그냥. колумду көтөрөм, анткени мен азыр болсо дагы бейишке барам. 예, 할렐루야입니다. 내리십시오. 네, 같이 기도하고 마치겠습니다. Баардыгыбыз чоң Кудайга ыраазычылык билдирип сыйынабыз. 하나님 아버지 감사합니다. Кудай сага рахмат. 이번 주간에 하나님 말씀을 통해서요 Бул жумада сен өзүңдүн сөзүңдү бизге уруксаат бердиң. 영원한 생명들을 얻었습니다. Баардыгыбыз сенин даярдап берген түбөлүктүү өмүргө ээ болдук. 그 은혜에 참으로 감사를 드립니다. Ошол сенин чоң ырайымыңа биз ыраазыбыз. 이제 하나님의 자녀답게 하나님 안에서 또 살아갈 수 있도록 도와주시고 Эми биз мындан ары сенин татыктуу уул кыздарыңдай катары жашай тургандагы бизге жардам бер. 아직 깨닫지 못한 분이 있다면 또 하나님 말씀으로 꼭 깨닫고 천국에서 함께 살 수 있도록 Биздин 도와주시옵소서. арабызда кимде ким бул чындыкты таанып биле элек болсо, аягына чейин аны колдоп, сөзсүз түрдө түбөлүктүү өмүргө ээ боло тургандагы кылып жардам бер. 오늘 이번 집회를 위해서 보이지 않는 것에 수고한 손길마다 은혜를 더해 주시고 Бул семинарга көптөгөн аракеттерин жумшаган баардык бир туугандарга дагы өз батаңды бер. 함께한 모든 발걸음 가운데 은혜를 더해 Бул 주시옵소서. семинарда аягына чейин катышкан баардык бир туугандарды дайыма өз ырайың менен колдоп жүр. 우리를 구원해 주신 예수님께 참으로 감사를 드립니다. Бизди куткарган Ыйсага миң мертебе ыраазычылык билдиребиз. 이 기도를 우리 구주 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Бул сыйынууну ыйык Ыйсанын ысымы менен сыйынабыз. 아멘. 예.